Бактыгүл Сейитбекова. Темир тор артында соолган гүлдөр. 3-бөлүм. Айдеми Кыргызстанынын кучагында эң бактылуу күндөрүн кечирип жатты. Жылдар карыса да жылуу сөз карыбайт деген чын. Ушунча кыйма-чийме кыйын жолдордон келип, аруу сезимге жолугуп, ошонун жарыгы менен жакшы күнгө жеткен Айдеминин көк муштумдай көгөргөн көңүлүн аваздын бир ооз эркелеткен жылуу кеби тазарткан эле. Эми минтип жакшы жашоодон үмүт кылып, келечекке күлө карап калган кезине шүгүрчүлүк айтып олтурат. Аваздан эс алуудамын деген кыскача маалымат алды. Ошого каниет кылып, жүзүнө ээ бербеген бактынын жылмаюусу жаралып, жүрөгү жылуу кусалыкка толгондой улутунуп коет. Максудадан 4 баракка толгон кат алып, кайра кат, акча, байланыш бөлүмү аркылуу белек печкектерин жөнөттү. Уулун эң жакшы деген бакчага орноштуруп, өзү англис тилин үйрөнүү үчүн атайын курска бара баштады. Баягыдай Дордой базарында таңдан кечке иштебей, өзүнө чоочун эле Жипар аттуу кызды жардамчы кылып алды. Жипар тири кара кыз экен, Айдемини илгиртпей түшүнүп, соода иштерин тыкыйтат аткарып турду. Айдеминин убактысы кеңейип, уулу менен көбүрөөк болуп, Айтемирдикине каттап, англис тилин үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ар бир намазында апасынын амандыгын, тезирээк табылышын тилейт. Апасына деп белек печкектерин, болжолдоп жакшы көйнөк, жоолуктарды алып коет. Апам келсе чогуу жашайбыз деп кыялданып, жууркан төшөк, шейшептердин таза, адемисинен алып даярдап койду. Болгон апасынын табылышы кечеңдеп убакыт өтүп баратат. Айтемир экөө тең кышка чейин апам табылып калса деген тилекте. Айдеми Айтемир экөө тең апасын издөөнү токтотушкан жок. Атайын эле бомуштарды жалдады. Ичип кеткен дегенди угушкан соң, аракештердин арасынан сураштыра башташты. Баардыгы эле таап беребиз. Силер сүрөттөгөндөй аял былтыр аракештердин арасында бар болчу. Бир сырдуу токтоо аял эле. Аракештерден бир айырмасы көчөдө калбай, колдон колго өтүп, ар кемдин ишин жасап, алыс жакын дебей алып кеткен адамдын үйүнө барып, күнүмдүк арагы менен күнүмдүк тамагына иштеп жүрө берчү деди. Айдеми эми сел саяктардан акчасын аяган жок. Азыраактан акча таратып берип, кимиң таап келсең $1000 берем деп убада кылды. Бишкекте эми сел саяктарды иштеткендер да Айдеминин апасын издей башташты. Хасандын көзүн карап, анын айтканын кылып жүрүп, Айжаркын аракка берилип бара жатканын өзү да байкабай калды. Акыркы күндөрү ичмейинче тура албайт. Кичине соолукса эсине келет беле, бирок соолуккусу келбеди. Соолукса эле Хасандын түрмөгө түшүшү, балдарынан тирүүлөй айрылышы, же элде жок, өлүү менен тирүүнүн ортосунда жүрүшү, баш калкалоого үйү жок, көчөдө тентип калышы жанын жейт. Күйүтүн арак менен басып, мына токтотом, ана токтотом деп жүрүп, аракка биротоло ооп кетти. Мөлтүрөгөн акактай сулуу жүзү аракка күйүп карайып, койгон келишимдүү мүчөсү арыктаган кабы сенделип араң шөлбүрөй басат. Аракка акча табуу үчүн шериктештери менен баардык ишти жасап жүрдү. Бирөөлөрдүн үйүн актады, бирөөлөрдүн кирин жууду, бирөөлөр талаага апарып капуста кестирсе, бирөөлөр картошка тердирди. Кыскасы бир кара курсагы, бир бөтөлкө арзан арак үчүн үн сөзсүз баардык ишти жасап жүрдү. Ушундай кара тумандуу күндөрдүн ичинде жүрө берет беле, эгерде токмокко барып калбаганда. Жалданып иштеп жүргөн Айжаркын менен жапжаш 25-теги Аймира аракеш келин экөөнү бир аял машинасына салып, иш берем деп токмокко алып кетти. Орто жашап калган бул аял кыргызча сүйлөгөнү менен улуту казак экен. Күйөөсү кыргыз, балдары да кыргызча сүйлөйт. Казак экени Казакстандан агасы келгенде гана билинди. Өзүн жаңыл деп тааныштырган бул аял Айжаркын менен Аймираны бир үйгө камап койду. Эң биринчи соолук кыла, анан иш берем деди. Демейде иштеткендер улам кичинеден арак куюп берип иштетишер эле. Бул жерде тескерисинче болду. Кечки саат 8-де камалган экөө эртең мененки 8-де гана эшикке чыгышты. Экөөнө бир кеседен айран катыкталган ысык жарма менен бирден жукка жасалган ысык тандыр нан берилди. Тиги жаңыл нанды да, жарманы да калтырбай ичип жегиле деп буйрук берди. Экөөнүн тамактанып бүткөнүн көрүп, эми мобу мончону жаккыла деп сууну кайдан ташырын, отунду кайдан аларын көрсөтүп берди. Баары короодо экен. Жайдын күнү эмне, мончо бир пастасып чыкты. Жаңылдын короосу кенен, баардык шарты бар экен. 2 мончо турат. Бирөөсүнө өздөрү жуунушат экен. Экинчиси болсо ушул экөөнө окшогон малайларыныкы болсо керек.
мончону абдан катуу ысыттырып, өзү кирип текшерип көрдү. Эми экөөң тең шашпай, абдан таза жуунгула, деди жаңыл. Өзүңөр эле жакшы болот. Адамча иштеп, адамча жашайсыңар. Болбосо жаныңарга адам тура албайт. Машинамдан алиге жытыңар кетпей жатат. Жаңылга жардам берип жүргөн сулуучу аял Айжаркын менен Аймиранын жуунушун катуу көзөмөлдөдү. Экөөнү ой боюна койбой парга кайра киргизип узакка тердете олтургузду. Аябай жышынтып, самын менен сууну аяган жок. Туура 3 саат дегенде чыгышты мончодон. Тырмактарын алышып, чачтарын тегиздешип, каштарын оңдошту. Мончодон арзан болсо да жапжаңы кийимдерди кийип чыгышты. Алсырап чыккан экөөнү адегенде бирден таблетка менен 1 стакандан муздак суу бердирди. Ачык эле айтайын, арак ичирбейт булдары, деди жаңыл. Арак иче берип, эмне, мүйүз чыктыбы силерге? Адам кебетесинен кетип калыпсыңар го. Эми арак иче албайсыңар. Бул дары күчтүү дары. Аракты оозуңарга алсаңар эле реакция жүрүп өлөсүңөр. 3 күн ичкенден кийин өзүңөр эле аракты көргүңөр келбей калат. Жаңыл буларга ысык мастава бердирди да, эми уктап эс алгыла деп, дагы бардык шарты бар кичээки үйгө камап койду. Дарынын күчүбү же көптөн бери мончо көрбөй калган жандары шалдырай түштүбү, экөө тең жатып эле уйкуга кетишти. Жашоолорунда эмне өзгөрүү болгону турганын, жаңылдын эмнеге ментип жатканын аракка угуп калган жандары андай деле байкап, элес ала алышпады. Көрүнгөн жерге конуп түнөп, адамча чечинип, бут сунуп, жылуу төшөккө жатпаган денелери мемиреп, көөшүп, жылуу төшөктө таттуу уйкунун кучагына берилди. Эртең менен гана бир ойгонушту. Алар тургучакты эшикти шылдыратып ачып, жаңыл өзү кирип келди. Тезирээк жууңула, тамак даяр, деди ал. Азыр болсо дартка даба деп дарыңардан бирден ичкиле. Эспераль деген дары бул силердин аракка алдырган мээңерди дарылап калыбына келтирет. Аракты болсо эстебей да каласыңар. Аракештик дарт эме эмне? Болгондо да күчтүү дарт. Адамды адам сынынан кетирип айбан кылат. Жакындарын унуттуруп, уул кызын, ата-энесин аракка айырып баштатат. Адамдык абийирин, уят сыйытын жоготтурат эмеспи? Мына өңүңөр да оңоло түшүптүр, деди Айжаркынга тигиле карап. Айтса айтпаса төгүнбү, деп ойлоно түштү Айжаркын. Дарыны шак алып суу менен ичип жиберди. Аймира болсо ичкиси келбей туруп, жаңылдын гана кыстоосу менен ичти. Экөө эшикке чыкса столду 2 кесе ысык жарма, 2 ысык тандырынан туруптур. Тамактын деле даамын унутуп калышкан экен, жалаң арак ичишип жүрүп. Ысык жарманы ырахаттанып, ысык нан менен ичип алышты. Булар тамактанып бүтө жаздап калганда жаңылдын улуу баласы дарбазасын ача баштады. Сырттан кап-кара жаңы Лексус кирип токтоду да, машинадан жаш 60-тардагы буурул чач, узун бойлуу, толук, салаваттуу адам түштү. Апа, тайкем келди, деди уулу бакчакта жүргөн апасына. Келдиби, мына баратам, деди жаңыл. Тиги салаваттуу адам Айжаркын менен Аймираны аябай карады. Тигиле караган мындай көз караштан тигиле көө тең ыңгайсыз абалда боло түштү. Бул эмнеси? Бизди бул кишиге сатканы жатабы? Деп ойлоого үлгүрдү Айжаркын. Аңгыча колу башын сүртүнүп, жаңыл да келип калды. Калайсыз? Кыйналмай келдиңизби? Балалар, жеңгемдер жакшы жатырмы? Жаңыл тиги адам менен өбүшүп учурашты. Баары жакшы. Салем айтып жатыр. Даярладыңбы? Я, даяр гой. Анау экөөнө арактын дарысын берип туруңуз. Экөөнүн тең паспорттары жок. Сонусу жакшы. Онда биз жолго чыгайык. Жол алыс кой. Аукат ишпейсизби? Аукат даяр. Жок, жолдон аукаттандым. Жол ашынын жолдагысы жакшы. Аналарды айт, көлүккө отурсун. Күзүндө кайта жеткизип коем гой. Айжаркын, Аймира, бери келгиле, деди жаңыл. Өзүн карай баскан экөөнө карап, мына бул киши менен барасыңар. Иш берүүчү адам бул менин бир тууган агам, Алматыда турат. Аймира, сен агамдын оорулуу кызы бар, коляскада олтурат. 26 жашта, автокырсыктан кийин баспай калды. Ошол кызды карайсың. Айжаркын, сен болсо, агам аягоздо мал үчүн чоң сарай жана малчылар үчүн там курдуруп жатат. Ошол жерде усталарга күзгө чейин тамак бышырып бересиң. Экөөңдүн тең ишиңер оор эмес. Жалкоолонбой жакшы иштесеңер, жакшы акча аласыңар. Экөөң тең жолугушуп турасыңар, камтама болбогула. Куруучу усталар бүт кыргыз балдар. Болгон арагыңарды токтотосуңар. Ал жерде ичкенге болбойт.
Тартип катуу, экөөңдүн тең паспортуңар жок экен. Ичип талаада калбагыла. Күзгө чейин 3 ай бар. Күздө акчаңарды колуңарга берип агам жеткирип коёт. Эмесе машинага олтургула. Ак жол, деди. Тиги салабаттуу адам Лексустун арткы эшигин ачып, экөөнү күтүп алды. Айжаркын менен Аймира ончукпай машинага түшүп олтурушту. Жаңыл агасы менен коштошуп кала берди. Зуулдаган Лексус тез эле Кордойдагы кыргыз-казак чек-арасына жетип келди. Өзүн Серик деп тааныштырган Жаңылдын агасы машинаны кулптап түшүп кетип, бир окумда келди. Андан кийин токтошкон жок. Же кыргыз чек-арасы, же казак чек-арасынан булар кимдер, кайда бара жатышат деп сурап койгон эч ким болгон жок. Демейде паспортуңдун өтөр точкасынан тартып, бир тамгасына чейин тырышып асуулчу казактар буларды көрсө да көрмөксөн болушту. Албетте, Серик берген жашыл кагаздар эки тараптын тең чөнтөктөрүн ысытып, аларга жөнөкөй эле аялдар эмес, ашынган кылмышкер баратса да баары бир эле. Казактарго мейли, өзүбүздүн чек-арачылар кыргыз аялдары экенин көрүп туруп, эжекелер өз ыктыярыңар менен бара жатасыңарбы деп сурап койгонго жарашкан жок. Алайып карап тим болушту. Кыргыз жарандары эмне үчүн паспорттору жок, казак адам менен бара жатышат. Алар кимдер, эмнеге бара жатышат? Эки кыргыз аялдын чогуу жайынан көрөкчө Серик берген $100 алдаганча артык болуп турду. 3 саат дегенде эле Алматыга келип калышты. Ал күнү Алматыга түнөштү. Эртеси Серик Айжаркынды алып аягөзгө жол тартты. Аймира Сериктин 3 кабат үйүндө иштеп калды. Сериктин 5 баласы бар экен. 3 кыз, 2 эркек. Аялым, Алуа, Арайлым деген 3 кызы. Арайлым оорукчал кызы. Аялы Сауле да оорукчал экен. Арайлым экөө чогуу автокырсыкка учураган экен көрсөм. Аялым менен Алуа экөө тең турмушта экен. 2ден балдары бар. Күйөөлөрү Бейгазы менен Марат кызматчы. Өздөрү экөө тең жогорку билимдүү. Аялым врач, Алуа болсо мектептин директору. Сериктин 2 оолу, Думан, Даурен да жогорку билимдүү. Думан жаңы эле үйлөнгөн, кесиби инженер. Атасына куюп койгондой окшош. Даурен болсо кыл калемге жакын, сүрөтчү. Чет өлкөлөргө чыгып, өзүнүн көргөзмөсүн уюштуруп, ушул 25 жашында казак элине кыйла эле таанылып калган. Оолунун чыгармачылыгын түшүнүп, бардык шартын түзүп бергенге атасы Серик көп талалаттанат. Серик өзү көп жыл Сары Агачта совхоздун директору болуп иштептир. Кесиби ветврач. Азыр пенсияда. Аялы Сауле экөө тең аягөздөн болушат. Экөө тең айыл чарба институтун бүтүрүшкөн. Сауле да ветврач. Сауле күйөөсүнө жүлүк таяк болуп, үй ишин аркалап, балдарын тарбиялап иштеген жок. Сериктин таап келген акчасын сарамжалдуу жумшап, бирин 2 кылып, Серикти күркүрөтүп байкалды. Өмүрүн бүтүндөй балдарын арнады. Мээнети талаага кетпей, балдары акыл эстүү чыгып, ата-энени жер караткан жок. 5өө тең жогорку билимдүү. Арайлымдан бөлөгү өз кесиптерин аркалап иштеп жатышат. Арайлым болсо кесиби боюнча филолог. Университетти жаңы эле бүтүп, жаңы эле дипломун колго алган. Телевидениеге ишке кирем деп жүргөн кезинде апасы Сауле экөө түп-түз жолдон автокырсыкка учурады. Гольф 4 маркасындагы машинасын айдап, апасы экөө Алуа эжесиникине барып келе жатышкан. Жолдон четтеп качканына карабай, 180-200 ылдамдык менен келе жаткан джип автомашинасы менен кагышып кетти. Күнөөлүүлөр джиптеги шофер эле, албетте мас экен. Натыйжада 2 жолу операция болуп, инвалидный коляскага көзүн жайнатып олтуруп берди. Апасы Сауле экөө тең алдыңкы орунда болгондуктан катуу жаракат алган. Апасы таяк менен басат. Тамагын өзү алып ичкенге гана жарабаса, апасы да ишке жарабайт. Арайлым 25 жашында, Сауле 55 жашында бир мас көпкөн бизнесмендин айынан 1-чи группадагы майып болуп жалдырап олтуруп калышты. Экрандын көркүн ачып, тележылдыз алып баруучу болом деп кыялданган Арайлым сулуу майыптар коляскасына түбөлүк байланды. Омурткалары жылышып кеткен, ордуна келтирүү кыйын дешти врачтар. Сериктин барбаган жери калбай, акыры жүрөгү зилдеп, айла жок тагдырга баш ийди. Ошентсе да Арайлым үчүн баарына даяр болуп, айыгып кетеби деп үмүтү үзүлбөй, уккан көргөн жердин баарын алып барат. Ал каргашалуу күндөн бери 3 жыл өттү. Арайлым азыр 28-де. Кайсы жакка көрсөтпөсүн жылыш жок. Алгач өлөм деп ыйлаган Арайлым азыр тагдырына көнгөн. Үйүндө ушул майыптын коляскасында олтуруп алып, дүйнө жүзү менен сүйлөшөт. Жан жолдошу, сырдашы, курбусу, эрмеги бул ноутбугу. Керели кечке ноутбугунда олтурган. Төгөрөктүн 4 бурчунан кабардар. Өзүнө окшогон майып курбулары менен скайп аркылуу сүйлөшүп, черин жазат. Кесиптештери, достору менен кат жазышып, ой бөлүшөт.
үйүндө эле олтуруп алып конкурстарга катышып 2 жолу жеңүүчү болуп табылды. Ыр жандуу акын кыз болуп чыга келди 3 жыл ичинде. Обондуу ырлары көп чыга баштады. Ырлары элге жеткен сайын Арайлымга канат бүтүп, чыгармачылыкка баш оту менен сүңгүп кирди. Майыптыгын унутуп, канаттуу ырларды жаратты. 3 жолу теледен чыгып ыр окуду. Жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет дегендей Арайлымдын ырлары жүрөктөргө жетип, элге кеңири тааныла баштады. Жаш аткаруучулардан тартып, көрүнүктүү обончуларга чейин Арайлымга ыр жазып бер деп кайрылышчу болду. Эми китебимди чыгарам деп буту баспаса да поэзия дүйнөсүндө ырлары менен чарк айланып учкан Арайлым чарчоону билбей, эргип иштеп ыр дүйнөсүндө ак жамгыр болуп төгүлүп турду. Ата-эне үчүн мындан ашкан бакыт жок эле. Серик менен Сауле кызын кожодой колдоп, кызын карап, тамагын белендегенге такай өзү кырдуу жаш кыздарды жалдап, акчасын жакшылап төлөп берип турушчу. Арайлымдын кезектеги кароочусу, багуучусу эми кыргыз кызы, мурунку көчө ичкичи 25 жаштагы Аймира эле. Мурунку кароочу Сабира эс алуу үчүн Кыргызстанга кеткен. Сабира эже 30дардагы ноокаттык келин болчу. Күйөөсү 3 баласы бар. Жалаң көрүү каттын айынан жылына Казакстанга келип иштеп кетет. Сериктин үйүндө 5 жылдан бери иштеп, өзүнүн мээнеткечтиги менен, тактыгы, чынчылдыгы менен бул казак үй бүлөсүнө биротоло жаккан. Айла жок узатышты Сабираны. Сабира казактарга эс алам деп кеткени менен, эс албай эле таап барган акчасына жан талашып күйөөсү экөө таңдан кечке тыным албай атадан калган эски үйүн жаңыртып оңдоп жатышкан. Аймира Сабирадай болобу деп Серик менен Сауле түпөйүл болушат. Бирок арактын дарысын күнүгө берип, Сауле катуу көзөмөлгө алды. Айтмайынча өзү билип кылмайы жок. Аймиранын антседа бара-бара басыгы оңоло баштады. Негизгиси Аймира Арайлымга, айрыкча Дауренге жакты. Экөө тең чыгармачыл адам болгондуктан жыргаганынан жылкычы болуп турбу деп Аймираны туура түшүнүшүп, туура кабыл алышты. Аймира болсо Сериктин үйүнө келгени арак оорусунан эле арылбай, көп жаман жоруктарынан арылып, көп жакшы нерселерди үйрөнө баштады. Жеринен тири карак жөндөмдүү кыз көргөнүн илгертпей үйрөнүп, Сабирадай болобу деп санаар каган Серик менен Саулени таң калтырып, мыкты үй кызматчысы болуп чыга келди. Акыл оошот, ырыс чугушат деп акылман бабаларыбыз бекеринен айтпаган тура. Аймирага айрыкча Арайлымдын таасири күчтүү болду. 12 мүчөсү тең бар болуп туруп, ушу майып кыздын кылган иштеринин 4/1 бөлүгүн кыла албаганына ич ачышты. Жакшынакай жакшы күндөрүн, алтын берем десе кайрылбас жаштыгын аракка алмашканына өзөгө өрттөндү. Дарыны эми өзү сурап ишчү болду. Ушунун баарына сен күнөөлүүсүң деп ажырашып кеткен күйөөсү Султанды күнөөлөдү. Ал мончоктой уулу экөөнү таштап, байлыгы башынан ашкан өзүнөн улуу аялга киренди болуп кирип берген күйөөсү Султанга өчөшүп аракка оогонуна жаны күйүп кейди. Ооруган жүрөгүн, өзөгүн өрттөгөн күйүтүн арак менен басып жүрүп, аракка ооп кеткенин өзү да байкабай калган. Зыпылдап үй ичин жыйыштырып, тамагын даярдап, киргечелерин жууп, Арайлымга кызматы менен жакты. Арайлым болсо тамак ичкенди унутуп иштейт. Кечке интернетти казып, билбеген нерселерин таап окуйт. Аймираны да компьютерге үйрөтө баштады. Классташтарын, курбуларын таап берди интернеттен. Алардын ийгиликтерин окуп таанышып, ого бетер уялып калды Аймира. Байланыш алган жок. Тең туштарына жолугуп калганында болбой арак алдырып ичкен күндөрүн эстеп, жерге кирип кете жаздайт. Ичип жүргөн күндөрдүн биринде кайненеси алып келип калган уулу уланды эстеп, ыйлап чыккан түндөрү да болот. Буларын байкаган зирек Арайлым эң сонун кеңештерин берет. Кечкисин Арайлымдын коляскасын түртүп, жашыл бакта сейилдеп келишет. Кээде буларга Даурен кошулат. Аймираны абдан чыйралчу болду бул экөө. Иштеп Султандын көзүнө көрүн, биз жардам беребиз дешти. Канаттуу мезгил билинбей сызып, 2 ай бир баста өтүп кетти. Кетерде берем деген атасына арачыга түшүп, Арайлым Аймиранын 2 айлыгын алып берди. Алган 2 айлык маянасы $1000 түздү. $300 шаардагы ата-энесине салды Аймира. $700 болсо эскинин жаңысы болгон колдонулган ноутбук сатып алды. Арактан арачалай алышпай, айткан сөздөрүн укпай, үйдөн чыгып белгисиз жүргөн Аймирадан түңүлө баштаган ата-эне Аймиранын соп-соо үнүн эртели кеч угуп, терлерине батпай кубанышты. Кудайым барды, ыйымды уккан, деп сүйүндү апасы. Ушундай эле кызым бар эле. Жанагы торбокто күйөөсүнүн жоругуна чыдабай, ушундай күндөргө туш болду. Эми артын берсин,
деп тиленди атасы. Күндүзү бардык ишти кылат Аймира. Арайлым элемес, Серик менен Сауленин Даурендин кийимдерин артып, шейшептерине чейин жууп үтүктөп коет. Тамак ашты болсо түрдүүлөп жасайт. Сериктин 3 кабат үйү кыл жатпай зымылдап таптаза. Сабирадан кылган жагынан ашса ашып, асти кем калган жок. Эми аябылым менен Алуада Аймираны чакырышып, үйлөрүн жыйнатышчу болду. Жумасына бир барып алардын да үйүн жыйнайт. Ар бир барганда адамдын көзүн ачып, бир башкача тазалыкты тартуулап келет аларга. Бир жумада бир жыйнап кеткенине аябылым $50, Алуа $30 төлөйт. Алуанын үйү кичирээк, ошондуктан Арайлым телефон белек кылса, Даурен ата-энесине билгизбей бирдик салчу болду Аймиранын телефонуна. Таптаза сүйүүсүнө чыкканчылык кылып кайгы тартуулаган Султандан кийин Аймиранын эркек аттууну көргүсү жок. Бирок ушул казак жигити Аймира көңүл бөлбөсү да кээде жалдырай карап катып калат. Кээде Жашылча базарына азык-түлүк сатып келүү үчүн дүкөндөргө ата-энеси жумшаганда болбогон шылтоолор менен Аймираны кошуп алат. Серик менен Сауле байкабаса экен деп коркот Аймира. Чынында ишин жоготуп алуудан коркот. Адам катарына кайрадан кошулуп келе жатканымда Даурен эмне балээни баштаганы жүрөт деп бушайман болот. Аймирага азыр көбүрөөк акча таап, бутуна туруу, уулун кайрып алуу, мурункудай болуп тели тең туштарынын катарына кошулуу негизги максат эле. Даурен таланттуу сүрөтчү эмес, балээ болсо да Аймиранын тыйынчалык жумушу жок болчу. Болбой эле жардамын көрсөтүп жүрдү Даурен. Интернетин төлөп, электронный почта ачып берди Аймирага. Эми бардык тааныштары менен байланышып, Кыргызстан, Россия менен кат жазышат Аймира. Албетте, арак дүйнөсүнөн биротоло баш тарткан Аймиранын ийгиликтери тааныштарын таң калтырбай койгон жок. Бул жөнүндө кабардар болгон күйөөсү Султан аялынан жашырынып интернетке кирип, Аймиранын суйкайган сулуу сүрөттөрүн көрүп ич ачышты. Өзүнөн 15 жаш улуу, 40-тагы толук аялы көзүнө суу көрүнө түштү. Биринчи жолу аялы алып берген Мерседести айдагысы келбей, ишине маршрутка менен кетти. Бишкектин кайнаган тормушунда өзүн жалгыз сезип, жалгыздык жанына батты. Ойноок, шайыр, шуулдаган Аймиранын кылык жоруктарын эстеп, кусаланып, көзүнө жаш кылгырды. Аймиранын эркелегенин, күлкүсүн эстеп кетти. 40 жаштагы аялы Гүлайым оозуна оокат кармап, чөнтөгүнө акча салып, кийинтип ичинткени көзүнө көрүнбөй баратты. Издеп барсамбы, кечирээр бекен, кайын журтумдун бетин кантип карайм деген ой көкүрөгүн уялап баратты. Бул кезде Аймира Сериктин үйүндө 5 ай кызмат өтөп, ишенимге кирип, кылган кызматы менен аларга жагып, Сабиранын гана келишин күтүп, Сабира келсе эле Кыргызстанга карай жол тартмак болуп, туулуп өскөн Бишкеги көздөн учуп турган чак эле. Аймиранын башынан мындай күндөр өтүп жатканда Айжаркында чоң өзгөрүүлөргө туш болду. Аягөздүн Уржар деген жерине ап келип таштады Серик. Бул жерде 8 кыргыз бала иштейт экен. Алматыдан күнчүлүк алыс, иш оор эле. Тиги 8 кыргыз бала таң заардан турушуп, кечки үгүмгө чейин баш көтөрбөй иштешет. Узундугу 60 метр, туурасы 20 метр келген узун мал сарайды октябрда бүтүп бериши керек. Фундаментин куюп бүтүшүп, сокмо дуалын бир айлантып коюшкан экен Айжаркын келгенде. Серик топурак түшүрүп бербей, топуракты да өздөрү ошол эле жерден казып алышат экен. Фундаменттин ташында өздөрү ташып келишиптир. Таш тергенге эле бир жума кетти дейт Алишер аттуу жаш 25-теги жигит. Бул казактын талаасынан таш чогултуш таза экен. Өзөндөрдөн бутубуз какшап суу кечип чогулттук. Талаа түздөн чогулттук. Эптеп бир жумада ташын терип бүттүк эже, деп муңайды Алишер Айжаркынга. Айжаркын келгени булардын иши оңолду. Тамактарын убагында ичишет, даамдуу, түрлөп жасап берет. Жаткан жерлери таза, баласындай балдардын кээде көйнөк кечилеринде жууп коет. Менин айтемирим да ушинтип бир жерде иштеп жүрөт да деп өзүнчө ойлонуп коет. Айдеми эмне болду экен? Арактан алыстаганы Айжаркындын ойлогону эле балдары. Өзүн күнөөлөп жанын коерго жер таппай кетет. Балдарынын алдында күнөөсү тоодой экенин сезип турат. Жетишпеген оокаттын азабынан жашынан кара түйшүккө салды балдарын. Мектепти толук аяктаган жок экөө тең. Балалык доорду сүрбөй илмиңдеп иштеген экөөнүн үй сатып алабыз деп чогулткан акчасын Хасан экөө ичип түгөттү. Же атамды тандаңыз, же бизди тандаңыз деген эки баласына жообун ачык айта албай, ичимден чыккан балдарым кайда барышат эле мени таштап, Хасан болсо кетип калышы мүмкүн деп Хасанды тандаган. Өңү мөлтүрөп сулуу болгон менен Айжаркындын эрки бош болчу.
беттегенин бербеген, көздөгөн максатынан тайбаган өжөрдүк сапаттар жок кеселе Айжаркында. Көзүнө Хасандан бөлөк эркек көрүнбөй, көз ачып көргөн жолдошу үчүн баарына даяр эле. Хасандын келтегине да, оройлугуна да, ичкиштигине да, оорулугуна да чыдады. Хасанды сүйгөн жүрөгүнө чыккынчылык кыла албады. Хасан деп ата-энесинен, балдарынан, жөрө жолдошторунан, туугандарынан чыкты. Эң негизгиси, адамдык сапаттарын аракка жеңдирип, ички чаялга айланды. Хасандын Айжаркынга кылган жакшылыгы ушул болду. Мөлтүрөгөн сулуу аялды ички чаялга айлантып койду. Айжаркын бул тубаса кылмышкер ооруну жан дүйнөсү менен, жүрөгү менен берилип сүйгөнү менен Хасандын Айжаркынга карата бир жылуулук сезими жок болчу. Тескерисинче бардык аял затын жек көрчү. Биринчи аялы Зубайда колунан да, тилинен да келген кыйын аял болчу. Хасанды тарбиялайм деп өмүрүнүн жарым өттү. Оңолбосуна көзү жеткенде гана Хасанды жайына койду. Айжаркын Хасанды издеп Зубайдага барган күнүн эстеди. Адаттагысындай эле бул жолу да айтпай дебей эртең менен кеткен боюнча Хасан 2 айга жоголуп кетти. Күнүгө жол карап чарчаган Айжаркын айласы кетип сураштырып жүрүп Хасандын биринчи аялы Зубайдага келген, Хасанды издеп. Кээде чочугансып Зубайданын каршы болгонуна карабай, Хасан балдарына жолукканы келип калчу. Жалдырай карап, акырын сүйлөгөн бул сулуу жаш келин Хасандын кезектеги курмандыгы экенин Зубайда түшүндү. Үйүнө киргизип адегенде чай койду. Дастурконун жайып, даяр палоосун ысытып келди. Айжаркындын ой боюна койбой, жаркылдай күлүп тамакка тойгузду. Андан кийин гана Хасан жөнүндө кеп козгоду. Сиңдим, жаш экенсиң, деди Зубайда. Менин сага берген эжелик кеңешим. Хасан үчүн менин кылбаганым калган жок жаш кезде. Бирок мээнетим кайтпады. Жаштыгым, солкулдаган сонун кезим арман менен өттү. Хасандын түнкүсүн жатар конок болуп түнүп кеткени гана болбосо, мен кулагым сүйүнүп жылуу сөз укпадым. Жонум сүйүнүп жаңы кийим кийбедим. Удаа төрөлгөн чиедей жаш балдарымдын курсагын тойгузуш үчүн кечкисин балдарымды кошунага таштап, 2 мекеменин полун жууп жүрдүм. Жок дегенде Хасан мени төрөгөн мезгилимде төрөт үйүнөн чыгарып койсочу. Бул жарык дүйнөдө Хасан эч нерсени сүйбөйт. Менимче, тескерисинче бардыгын жек көрөт. Мен сага аял катары, сени аяп айтып жатам. Менин жаштыгым ушинтип өтүп кетти. Кудайга шүгүр. Балдарым эстүү, атасын тартышкан жок. Сен ушундайыңда Хасанды унут. Колуңдан келсе өткөндү унутуп, турмуштун жаңы барагын башта. Хасан үчүн кыйын болсоң, менчелик аракет кыларсың. Бирок ал кишиден мээнетин кайтпайт. Түрмө анын экинчи үйү. Ал түрмөдөн коркпойт. Жолдоштору да ошондой жүйрөдөн. Хасандан кем калышпаган ууру кескилер. Уурулук кылышпаса алардын башы ууруйт. Менин сага айтарым ушул, деген Зубайда. Эмне дээрин билбей, илкип калкып Айжаркын араң үйүнө келсе, 2 баласы 2 жерде томсоруп олтурат. 2 милиционер жаман үйүн тинтип, баары оодарылган. Айжаркынды көрүшүп, дароо тинткенин токтотушуп, сурак калышты. Хасан издөөдө экен. Эмне кылганын ким билсин. Кийин түрмөдөн Хасандан кат келди. 3 жылга кесилдим деп. Зубайда чындыкты айтыптыр деп ойлонуп олтурду Айжаркын. Жарма кайнатуу үчүн от жагып олтуруп, ушул казактын мелтиреген, көлөкөлөр, тал дарагы жок талаасынан кеткиси келбей жүрө бергиси келет. Бул жерде мээни айланткан арак жок. Келгендерине 5 айдын жүзү болуп калды. Аймира такай сүйлөшүп турат. 3 жолу келип кетти. Айжаркын экөө алыс жерде эжесиңдидей бири-бирине жөлөк таяк болуп турду. Кийинки келгенде абдан сүйүнүп кетти Аймира. Талаа жеринде дүкөн жок. Тамагашты бүт серигап келип берет. Аймира жылуу жакшынакай жемпир, жылуу халатап келиптир Айжаркынга. Анчалык кымбат эмес, бирок жарашыктуу, жылуу. Өзүбүздүн кыргызстандык экен, эже, деди. Кийип көрүп аткан Айжаркынга. Карасаңыз, чаптаган кагазында Кыргызстан деп турбаса, Туркияныкы деп ойлойсуң. Биздикилер азамат. Тиккен кийимдери Туркияныкынан кем калбайт. Акчаңды бекер коротконсуң, деди Айжаркын күлүңдөгөн Аймирага. Канча болду жазып кой. Маянабызды алганда мен сага берем. Жок эже, деди Аймира. Алуанын үйүн жыйнап жашылчаларын кышкыга туздап берсем, $50 берди. Ушинтип кошумча акча таба койчу болдум. Алуанын курдашы Мария да үйүн жыйнатчу болду. Аныкына кечкисин барып жыйнап жүрөм. Убактым ошого туура келет.
Күндүз тигилердикинен бошобойм. Мариянын үйү чоң, бир окумга чейин жыйнайм, кеч бүтөм. Кээде түнөп калам, жакшы төлөйт. Бир жумада бир барам, $100 берет. Бирок күйөөсүнөн корком. Башкача көз караш менен карайт мени. Мария жок болсо тийишип сүйлөп, кармалап жиберет. Дагы ушинтсеңиз Мария эжеге айтам дедим. Айтсаң, сени өзү көзүн сүзүп мени азгырып жатат дейм. Мария мага ишенет. Анан жумушу жок каласың. Андан көрө менин айтканыма көнсөң, ментип түнү менен үй жыйнап, кир жуубайсың. Саунага барып көңүл ачабыз. Мария берген $100 ордуна $150 берем дейт. Акчаңыз өзүңүзгө буйрсун. Абийириңиз жоктура. Ак эмгегим менен эле акча табам дедим. Акылсыз келин экенсиң. Антсе да ойлонуп көр деп коет. Балекетимди алсын эже. Аз калды Кыргызстаныбызга кетебиз. Серик сарай бүтсө эле Айжаркын эжең экөөңдү өзүм жеткизип келем деп жатат, деди. Аз калды, сарайда бүтөт, деди Айжаркын. Сен го барар үйүң бар. Ата-энең күн санап күтүп жатат. Мен кайда барам, Аймира? Ата-энем менен Касан үчүн катташпай калдым. Балдарым кайда экенин билбейм. Айтемир Россияда болуш керек. Айде менен дайынын билбейм. Кызым өңдүү түстү эле, эмне болду экен? Же алдагы Айтемирди ээрчип Россияга кетти экен? Билбейм, Аймира. Бирок түшүм жакшы. Күн сайын аларды көрөм. Чогуу эле жүрөбүз. Жакшынакай үйлөрдө алар менен ээрчишип тамак ичем. Айтемирим үйлөнсө керек. Апа, бул келинчегим, бул балдарым деп тааныштырат. Айде менен жаркылдап кабак ачык. Сизди аябай издедик. Сагындык дейт. Айжаркын олтура калып буркурап ыйлап жиберди. Эмне деп жубатаарын билбей Аймира да жүрөгү сыздап кошо ыйлап турду. Кыргызстандык эки аял казактардын ээн талаасында кой эме, ыйлабагыла дегенге жан киши жок бир топто өздөрү басылышты. Балдардын келээр маалы болуп калды. Тамак даяр болуш керек. Анын үстүнө Серик бул жерде. 3 күндө бир келип текшерип турат. Аймира Серик менен кошо келген, кошо кетет. Кийимдериңе рахмат, сиңдим, деди. Көзүнүн жашын арчыган Айжаркын. Тамакты эртелет эле. Жарым сааттан кийин балдар келет. Үшүп жүрдүм эле, рас кылдың. Балдарымды таап калсам, тыйындын кереги тиеби деп Сериктен бир тыйын сурабадым. Баарын чогуу алып кетейин деп, акчаларымды чогулсун деп сурабай жүрөм. Бирок үстүм тозуп кеткени рас. Серик кыздарымгы жумушка жарай берет деп, өгүн азыраак кийим алып келип берди. Сураган деле эмесмин. Өзү байкады окшойт. Ооба эжеке, деди. Көзү шишигенче ыйлаган Аймира. Мен деле кыздардыкын кээде бергенин кийип алам. Акчаны үнөмдөш керек да. Антсе кыздын көөнү кызылда деген сөздүн төгүнү жоктура. Кечээ тигилерди ээрчип базарга бардым. Соода кылгандардын көбү эле кыргыздар экен. Бир кыргыз эжеден сатып алдым тиги кийимдерди. Кыргыз турбайсыңбы деп мага арзаныраак кылып берди. Өзүмө жансышым, сизге тигилерди алдым. Тентиген экөөбүз эле эмеспиз эже. 5 миллион кыргыздын жарымы сыртта жүрөт, көрүү каттын айынан. Кыргыз эли үчүн күйгөн бийлик башчылары келмейинче, биздин элдин тентигени тентиген. Ооба, деди. Айжаркын күрүчтем деп жатып, сен экөөбүз го оор тагдырга кабылыптырбыз. Тиги кырчындай 8 жигитти карачы. Түн уйку гана аралайт буларды. Торталааны ээлеген сарай салышты. Алган акчалары ар бирине бөлө келгенде аздан эле тийип калат экен. Ошого сүйүнүп жүрүшөт. Ата-энебизге акча алып барабыз деп. Серик жакшы киши дейт, бул балдар. Жылыга жайында келип, Серикке иштешет тура. Кээ бир казактар иштетип туруп акчасын да бербей коюшат тура. Өгүнү бул жерге 2 бала келип кетти. Иштеткен кожоюн акчасын бербей, кайра акча сурайсыңар деп өздөрүн уруп коюшуптур. Булардан жол кире алып, Семейге тааныш балдарга деп жол тартып кетишти. Беттери көк ала, жүрөгүм ооруду. Кыргызстаныбызда иши болгондо бул балдар ушинтип кор болот беле. Семейде дагы кандай адамга жолугушат ким билет. Кээде ушул жерге иштеп, көп акча таап, анан кетким келет. Аймира, чынымды айтсам, Бишкекти сагындым. Бирок дагы иштеп пай темселеп тыйын үчүн иштеген оор күндөрдү эстесем баргым да келбей кетет. Балдарымды тапсам дагы да келип иштеп кетем го. Серик эмдиги жылы дагы курулуш иштери бар дейт. Көрөбүз эже, деди Аймира. Азыр Бишкекте тигүү цехтер өнүккөн учур. Мен да жөн жаткан жокмун. Интернет көзүмдү ачты. Россияда курбуларым менен сүйлөшүп жатам. Кыргызстандын самопаршеви кең Россияны багынты дешет. Тигүү цехтеринде иштесек да оокатыбыз өтөт.
Казакстанга келбейбиз. Ак жолдуу жер болсун. Арактан адашып ак жолго түштүк. Серик агага рахмат. Бирок Бишкегимди сагындым. Бара турган жерим жок деп ойлонбоңуз эже. Биздикине барабыз. Эмнеге сына аркайсыз? Азыр акчабыз бар. Тандап туруп квартира ижарага алабыз. Сиз экөөбүзгө арзан түшөт кайра. Мен баламды кайненемден алам. Сиздин балдарыңызды табабыз. Эже, андан көрөкчү сизди сүрөткө тартып кетейин деп Даурендин фотоаппаратын сурап келдим. Чачы башыңызды оңдоп, тиги жаңы жемпирди кийиңиз. Мына боектор, бетиңизге макияж жасай коеюн. Дауренге электронный почта аштырып, сүрөтүңүздү да коем. Сиздин дарегиңизди көрөр замат балдарыңыз табылат деп ойлойм. Чын эле? Деп таң калды Айжаркын. Эрки күчтүү, кайраттуу, эртеңки күнгө ишеним менен караган Аймирага ыраазы болду. Бүжүрөгөн өзүнө жени келди. Бүжүрөп жүрүп эмнеге жеттим деди өзүнчө. Жаңы жемпирди кийип чачын жасады. Аймира болсо ап келген упай эндиги менен Айжаркындын сулуу жүзүн ого бетер чырайына чыгарды. Шыкылдатып бир нече жолу тартты эжекесин сүрөткө. Серик балдар менен келгенде тамак столго коюлуп, фотоаппаратты бекиткенге үлгүрдү Аймира. Балдарга тамак берип жаткан Айжаркынды көрүп таң кала карады Серик. Адамдын көркү чүпүрөк деген ушул тура. Карасаң, дегеле чырайына чыга түшүптүр, деп ойлоду. Жаңы кийимдер, жасалган чачы, упайендик сүртүлгөн көзү, баары Аймиранын иши экенин түшүнүп турду. Болбосо Айжаркын баш көтөрүп тиги карабайт. Хасандан үшүп калган жүрөгү коркок, өзү жалтак болуп калган. 5 айдын жүзү болсо да Серикти тиги карап койбойт. Тиги 8 балага да ашык сүйлөбөйт. Кезек-кезеги менен оор үшкүрүнүп коюп, кыбырап ишин жасап жүрө берет. Жай кыймылдаганы менен жумуштун майын чыгара жасайт. Жапкан наны менен жасаган тамагы кандай аял экенин айтып турат. Балдар уктоочу, бүтөлөк үй менен ашкана, Айжаркын өзү жатчу бөлмө зыпылдап таптаза. Чай ичиңиз, Серик ага, деп Аймира чайга чакырды. Ичейин, деди Серик. Айжаркындын даамдуу тамагын, жапкан нанын жеп кетпесе болобу? Айжаркын кызарып уялып кетти. Унчукпай жакшы демделип, жыты буркурап турган кыпкызыл майлуу палоодон тарелкага титиретип салып келди. Палоо болсо ушундай болсун, деди тамшана жеген Серик. Айжаркын эже тамакты жакшы жасайт, деди Аймира. Ооба, деди Серик. Сен деле жакшы жасайсың. Дегеле кыргыз аялдары кыйын. Баары эле тамакты жакшы жасайт окшойт. Сабира да тамакты жакшы жасачу. Бирок ушундай сулуу аялдарын кыргыз жигиттери эмнеге талаалатып иштетет, ошого таң калам. Эмне үчүн өздөрү иштеп, бала чакасын өздөрү багышпайт? Аял киши балдарын багып үйдө олтуруш керек. Жигиттерибиз деле иштеп жүрбөйбү? Деди Аймира. Биздин күйөөлөрүбүз жок да. Күйөөлөрү бар аялдар үйүндө эле олтурушат. Айжаркынга да, Аймирага да бул сөз оор тийгенин түшүнө калган Серик дароо сөзүн токтотту. Булардын намыс көйүн карашы деп ичинен ойлонду. Кыргыз эркектерине сөз тийгиси жок булар. Биздин казак кыздар кыргыз жигиттерине четинен турмушка чыгат. Ал эми булар оор жумушту аркалашып жүрсө да казактын бай жигиттерине кызыгышпайт. Тиги Аймираны эле алалы. Аракты өз колум менен койдурдум. Анан калса булардын мекенчилдигин айт. Бишкеги көзүнөн учуп жүрөт. Менин Дауреним бул кыз үчүн кадимкидей ооруп жүргөнүн билем. Бирок Аймира карап да койбойт. Ага караганда мына бул кыргыз жердештерине келгенде жаркырап жайнап олтуруп кетет. Ичинен буларды ойлогон Серик палоону төгөтө жеп, кийгот кошулуп демделген көк чайдан кана ичти. Жол тарталы, деди Аймирага. Сауле да ооруп калыптыр. Арайлым тезирээк келгиле деп телефон чалды. 2 күндөн бери Сауле же тамакты жакшы ичпейт, деди Аймира. Кан басымы да аябай түшүп кетти. Доктор чакыралы десем болбой жатат. Бүгүн сөзсүз чакырабыз Аймира, деди Серик. Кан диабети менен ойноп болбойт. Кырсыктан жабыркаган жанына кан диабети да кошумча болуп, шайын уударып жатпайбы? Серик менен Аймира коштошуп чыгып кетти. Балдар тамагын ичишип, ишине кетишти. Айжаркын болсо идиш аягын жууп, күндө кайталанчу иштерин жасап жүрдү. Чын эле интернеттен көрсө балдарым табылып калабы деп үмүттөндү. Көкүрөгүн бир жакшылык уялап, жүрөгү кубанычтуу согуп, өзүнчө бир башкача сезимге кабылып турду. Бир жакшылык болоорун сезип, улам Аймира алып берген арзан телефонун азыр эле балдары чалчудай улам карап коет. Эненин жүрөгү бардыгын сезет деген чын.
Айжаркындын да энелик жүрөгү балдарын табаарын сезип жаткан. Жаман телефонунда бекер караган эмес. Бүгүн болбосо да, эртең болбосо да, жакынкы күндөрдө балдары сөзсүз телефонго чалмак. Серик менен Аймира келсе, эшикте Алуанын да, Даурен менен Думандын да, аяулумдун да машинасы эшикте туруптур. Бир жамандыкты жүрөгү сезген Серик машинадан тез түшүп, үйүнө ашыга кадам шилтеди. Үйүнө кирип кире электе тез жардам машинасы келип куруого кирди. Сауле катуу ооруп коркуткан экен көрсө. Балдарынын үрөйү учуп, апасын тегеректеп турушуптур. Куп-куу болгон аялынын өңүн көрүп, Серик өзү да коркуп кетти. Тез жардам Саулени дароо эле ооруканага алып жөнөдү. Сериктин үй бүлөсү түнү менен ооруканада жүрүштү. Дагы 3 күндөн кийин Саулени үйгө чыгарып беришти. Баары кечтеди, врачтар. Өтүшүп кеткен. Каалаган тамагын берип көңүлүн калтырбагыла. Узак жашаса дагы 1 ай жашайт, деди. Бул сөздү Думан, Алуа, аялым, Серик төртөө гана укту. Даурен менен Арайлымга айтышкан жок. Сауле өзү деле билген жок. Жакшы болуп кетем деп ойлоду. Ач көз, боору таш ажал алкымдан алып турганын билген жок. Ооруканадан келгени абалы күндөн күнгө начарлай берди. Тамак ичүүсү абдан начар. Аш барган жерге дарт барбайт дегендин төгүнү жок окшойт. Тамак ичпей калгандан бери көзүнүн көрүүсү да начарлап, оорусу кескин күчөп кетти. Эриндери апапак болуп, жүзүндө кан калбай баратты. Мурдале таяк менен араң баскан жаны эми биротоло турбай төшөк тартып калды. Капысынан келген бул кайгы Серикти жүдөтүп койду. Бала чакасы да, өзү да чүнчүй түштү. Өйдөдө өбөк болуп, ылдыйда жөлөк болуп, 40 жылга жакын чогуу жашаган асыл жары, балдарынын апасы буларды биротоло таштап кетээрин эстегенде, эмне кылаарын билбей, көздөрү караңгылап, жыгыла жаздай барып оңолот. Сауле төшөк тартканы аягөзгө да кем каттап калды. Сериктин акыбалын уккан кыргыздар өжөрлүк менен күн түн иштешип, сарайды эртеле бүтүрүштү. Оюндай бүткөн курулушуна Серик ыраазы болуп, балдардын акчасын берип, убада боюнча Кордайдан өткөрүп келди. Бир гана Сауленин катуу оорусуна байланыштуу Аймира менен Айжаркын кетпей калды. Сериктин кыздарынын суранышы менен булар дагы 2 айга калышты. Эми Саулени такай Айжаркын карайт. Оорулуу адамды караган адамга кыйын эле. Кыздары түтө алган жок. Анын үстүнө экөө тең иштейт. Аялым врач болгондуктан күндө машинасы менен 2 маал келип, дар-дармегин берип, ийнесин сайып кетет. Алуа болсо Айжаркын экөөлөп киринтишет. Тамагын жалдырап олтуруп, кичине да болсо кашыктап ичирет. Калган убакта Айжаркын карайт. Аймира үй түйшүгүнөн, Арайлымды кароодон чыкпайт. Думандын келинчеги кош бойлуу, ай күнүнө жакындап, өзү араң басып жүрөт. Карозгөйлүктү билбеген Айжаркын Саулени жаш баладай карады. Шейшептерин улам алмаштырып, памперсин тез-тез жаңылап турат. Арыктап, кургаган денесине бет майдан сүртүп, жамбаштарын таза жууп, майлайт. Жамбашы талыган Саулени акырын жөлөп, улам бир жамбашына которот. Кечке жата бергендиктен жамбаштары оюлуп, суу чыгып жараат боло баштады. Элден укканынын баарын жасап, кайыңдын жалбырагын кайнатып жууп, оюлбас үчүн тароо салынган кичинекей жаздыкчаларды төшөдү жамбашына. Күн түн дебей, жанынан жылбаган Айжаркынга Сауле абдан ыраазы болду. Жакшылап төлөп бергиле, деди кыздарына, Серикке. Адаттагыдай эле күндөрдүн биринде Айжаркын Саулеге кашык менен жаңы эле чай берип өткөн. Эми жылуулай жаап, уйкуга кеткен Саулени Серикке тапшырып, өзү душка түшүп алуу үчүн бөлмөсүнө чыгып бараткан. Аптыгып сүйлөй албаган Аймира колунан дегдеңнете сүйрөп, экөө жашаган бөлмөгө алып кирди. Үстөлдөгү ноутбуктун бетинде жайнаган бир жаш сулуунун сүрөтү турат. «Айдеми», аптыга сүйлөдү Аймира. Айжаркындын жүрөгү бир булкуп алып сүрөткө тигилди. Чын эле Айдеме. Бардык белгилери окшош, толукшуган сулуу болуптур. Узун чачын кыркпаган экен, деп ойлоду Айжаркын. Фамилиясы, аты, туулган жылы бардыгы Айдеминики. Аймира тез эле байланышып, шакылдатып кат жазышып жатты. Айжаркын болсо соолуп олтурду. Кызымбы, же окшош немеби деп та ойлоду. Аймиранын телефону чырылдап, сүйлөшө баштады. «Азыр, апаңдын өзүнө берем, Айдеме», деди да телефонун Айжаркынга сунду. «Алло, апа, угуп жатасызбы? Апамсызбы?»
Кызынын үнүн так тааныдай жаркын. Үнү боолуп чыкпай, көзүнүн жашы төгүлүп жатты. Бир топко барып: "Кагылайын кызым, ай жаркынмын, апаңмын, кандайсыңар?" дегенге араңжырады. "Апа, сиз экениңизди үнүңүздөн тааныдым. Ден соолугуңуз кандай? Сизди издебеген жерим калган жок Бишкекте. Көрсө Алматыда турбайсызбы?" Эми Айдеми ыйлап жатты. "Кудайым бар экен. Сиз табылдыңыз. Эртең эле жолугабыз буюрса." "Айтемир кайда?" деди. Айжаркын ыйы басыла түшүп: "Айтемирди көрүп жүрөсүңбү?" "Айтемириңиз азыр келет. Мен апам табылды деп кабарладым. Балаңыз үйлөнгөн, келиниңиз, 2 небереңиз бар. Мен да турмушка чыккам, оолум бар. Айтемир экөөбүз тең үй алганбыз. Апа, сиз эле табылбай кыйналып жүргөнбүз. Башка кыйынчылык жок." Айдеми эми ыйлабай кубанычтуу сүйлөй баштады. Экөө бир топко сүйлөшкөндөн кийин: "Апа, оолуңуз келди. Трубканы оолуңузга берейин", деди Айдеми. "Апа, кандайсыз?" деди Айтемир. Баягы наристе баласынын үнү эмес, чоң эле токтолуп калган кишинин үнүндөй. "Апаң сенден садага кетсин. Аманмын, балам. Өзүңөр жакшысыңарбы? Алматыдасызбы? Эмне кылып жүрөсүз ал жакта?" "Иштеп жүрөм, балам. Жарым жылдан бери ушул жактамын. Ишим дурус." "Болду, апа", деди Айтемир. "Биздер тең күтүңүз. Эми чачырабайбыз. Бирге турган мезгил келди. Иштебейсиз сиз эми эч качан. Неберелериңизди карап үйдө болуңуз." "Неберелеримден кагылайын." Айжаркын шулуктоп ыйлап жатты. "Кудайым бизди чын жолуктурдубу? Же жалганбы?" "Ыйлабаңыз, апа", деди каргылданган Айтемир. "Сүйүнүшүңүз керек. Айдемиңиз дагы жакшы турат. Оолу бар. 2 үйдүн ортосунда эркелеп жүрө бересиз. Келиңизчи, баары жакшы жагына чечилет. Керек десеңиз, өзүңүзгө үй алып беребиз." Улам бири менен сүйлөшүп, бир окумга чейин Айжаркын уктаган жок. Бул түнү Саулени Аймира карап чыкты. Саат 2-лерде оолу кызы менен коштошкон. Саат 6-ларда телефону чырылдайт. Алса кызы Айдеми. "Апа, түнкү берген адресиңиз менен келип калдык. Чыгасызбы?" деп турат. "Азыр чыгам, балдарым", деп дароо эле Айжаркын Сауле жаткан үйгө чыкты. Аймира экөө сыртта өзүнчө временкада турушчу. Сауле ооруганы Айжаркын Сауленин үстүндө болуп, укташ үчүн гана бир окумда келчү. Бүгүн Аймира Сауленин жанында түнөп калды. Күндөгүдөн башкача кыйналып чыккандыктан Серик Аймираны Сауленин жанында калуусун суранган. Айжаркын Сауленин бөлмөсүнө кирип, адегенде Сауле менен "Кандайсыз?" деп учурашты. "Келдиңби?" деди Сауле. "Ырас болбодубу? Сен жок, көңүлсүз тура. Кыйналып турам." Серик та Сауленин үстүндө экен, уктабай чыкканы көзүнөн көрүнүп турат. "Серик ага, мүмкүнбү?" Айжаркын акырын сүйлөдү. Айжаркынды таң кала караган Серик Айжаркын менен удаалаш коридорго чыкты. "Балдарым келиптир", деди Айжаркын. "Мен жатчу бөлмөгө киришсе болобу? Балдарың табылдыбы?" Аймира аркылуу кабардар Серик кубана сүйлөдү. Албетте, киришсин." Ушуну эле күтүп тургандай Айжаркын чуркап эшикке чыкты. Күндү ачып жүргөн дарбазаны бүгүн ача албайт. Аркасынан жетегилген Аймира ачпаса ача албайт беле. Айжаркын чыкканда эле эшикте турган аппак Ауди машинасынан 2 жаран сүрүлүп чыкты. Көздүн таңы атып ата элек. Жүздөрү да ана көрүнбөсө да, үчөө кучакташып эле калышты. Айдеми солкулдап ыйлап жүрөт. Айтемир да жашып барып оңолду. Көзүнүн жашын онтала кылган Айжаркын жалынып жалбарып улам бирин өпкүлөйт. Айдеми апасынын мойнуна асылып кое бере турган түрү жок. Кошо ыйлап жүргөн Аймира буларды ажыратып, өздөрү жашаган үйгө киргизди. Үйдөн кайрадан кучакташып, кайрадан бир сыйрадан ыйлап чыгышты. Айжаркын кайталап, Кудайга жалынып, аксарбашыл айтып жүрөт. Куураган эне ушул бактысына ишене албай, ушул бактысын жоготуп алуудан коркуп, Кудайга миң жалынып жатты. Көргөн көзүнө ишене албай, 2 баласын алмак-салмак кучактап өпкүлөйт. Айтемири керилген жигит болуптур. Айдеми болсо буралган сулуу, өзүнө оп-окшош кызы көзүн жылтылдатып, апасынан көзүн албай тиктейт. Аппак болуп таң атып, буларды куттуктагансып, күн-бүгүн башкача күлүңдөп чыкты. Алып кетебиз дешти, экөө тең. Азыр жыйналыңыз, акчасынын да кереги жок деп.
Айжаркын да эчтемеге карабай кеткиси келди. Айтемир эшикке чыгып, машинадан бир чоң сумка сүйрөп кирди. Айдем апасына деп атай арнаган, сарымайдай сактап жүргөн кийимдеринен бир сыйра алып келиптир. Адеми кымбат көйнөк ченеп койгондой туура келди. Айрыкча татынакай лакталган туфли бутуна туп-туура келгенде Айдеми так секирип сүйүндү. Изумруд көздүү алтын шакек сөйгө чынжырча Айжаркындын өңүн ого бетер чырайына чыгарды. Кыз кып-кызыл алтын деп элибиз бекеринен айтпаган тура. Кымбат ич кийимдерди халат, тапочкадан бери унутпаптыр Айдеми. Ого эле көп таттуу чай чамеги менен ап келишиптир. Аймира дастуркон жайып таттууларды жайнатты. Мындайда тамак жүрөккө басабы, чай ичимиш болушту. Балдарынын көздөрү чачырап, апасын алып кеткилери келип араң турушат. Бир заматта таанылгыс болуп өзгөрдү Айжаркын. Бакыттан көздөрү балбылдап, эки бети нурдана түштү. Балдарынын бул жакшынакай көрүнүшү сана аркап саргайып жүргөн энени чексиз бакытка бөлөп көкөлөтүп койду. Кудайым, ушул бактымды кут кыл, деди, ичинен Кудайга жалынып. Басыгынан бери өзгөрө түшкөн Айжаркын Серик менен сүйлөшүүгө сыртка чыкса, Серик эшикте телефон аркылуу бирөө менен сүйлөшүп туруптур. Врач менен Сауле тууралуу сүйлөшүп жатканын түшүнө койду Айжаркын. Унчукпай күтүп турду. Серик сүйлөшүп бүтүп Айжаркынга кылчая карап таң кала түштү. Серик Айжаркындын суйкайган сулуу келбетине таң кала караса, Айжаркын Сериктин бир түндө ушунчалык картайып, жүдөп кеткенине таң кала карап турду. Бул аял ушунчалык сулуу беле? Мен мурда эмне байкабадым, деп ойлоду. Койгон Айжаркындан көзүн албаган Серик. Бир түндө бул адамга эмне болду? Санаага ушунча жокпу? Кайраттуудай көрүнбөдү беле? Деп ойлоду Айжаркын. Экөөнүн көзү чагылыша түштү. Дегеле ушул убакка чейин Айжаркын Серикти тикке карабаган. Эмне деген сулуу көздөр, ботонукундай жайнайт да, деп ойлонгонго үлгүрдү Серик. Балдарынын кубанычы турбайбы? Бир нерсе айтайын дейсиңби? Деди. Дагы деле көзүн албай тиктеген Серик. Ооба, Серик ага, мени балдарым алып кетебиз деп жатышат. Мен кетейин, уруксат бериңиз. Акчаларымды да бересизби? Жертиктей сүйлөдү Айжаркын. Акчаларыңдыго азыр эле берем. Бирок Сауле катуу кыйналып турат. Аймира жетишер бекен. Сенин паспортуң жок да, Кордайдан өзүм өткөзбөсөм, сени чек арадан өткөрүшпөйт. Азыр сени жеткизип келүүгө Сауледен көңүлүм тынчыбай турат. Эмнеси болсо да акчаларыңды алчы, анан сүйлөшөлү. Мейли, акчаларымды бере бериңиз. Мүмкүн балдарым өткөрүп кетер. Жүрө кабинетиме. Экөө ээрчише үйгө кирип, экинчи кабатка Сериктин кабинетине көтөрүлүштү. 6 ай иштеген акчасы алган аванстарынан сырткары $2500 түздү. Серикке рахматын айтып, Саулеге кирди Айжаркын. Коштошуп чыгайын деп ойлоду. Аймира жанында олтуруптур. Келдиңби, Айжаркын? Сауле үлгүрөй сүйлөдү. Сени кететте уктум. Аймираны жалгыз таштайсыңбы? Мен да минтип ара жолдо турам. Эми бери келбей калдым го. Мени өз колуң менен узатып, анан Аймира экөөң чогуу кеткиле. Силер азыр кетсеңер, кыздар кыйналып калат го. Сабира да келе албай жатат. 6 айдан бери бөлөк улут болсоңор да эжесиңди болуп калдык. Менин акыркы өтүнүчүмдү аткарып кой. Сауленин көзүнө чолок жаш келе түштү. Аймира ыйлап жиберди. Айтса айтпаса төгүнбө, деди ичинен Айжаркын. Ушул адамдар мени кайрадан адам катарына коштугу. Ментип ушулар аркылуу Аймира балдарымды таап берип олтурат. Иштей турайынчы. Балдар менен сүйлөшүп турам да. Акыркы өтүнүчүм деп олтурат. Далай тузун таттым. Акыркы сапар кетер адамдын сөзүн эки кылганым адамгерчилик эмес го. Анын үстүнө Аймираны таштай албайм. Чогуу келдик, чогуу кетели, деп ойлоду. Мейли, Саулежи, деди Айжаркын. Кейбеңиз, жакшы болуп кетесиз. Оору батмандап кирип, мыскылдап чыгат дешет го. Айыккан күн да келет. Рахмат, деди Сауле. Көңүлүм тына түшпөдүбү. Экөөңдөн кетип калсаң, Сабира келгичекти арайлым куурап калат го. Анын үстүнө сөзүнүн аягын таппай жутуп койду. Сериктин киргенин көрүп. Мен калдым, деди Айжаркын. Серикти карабай туруп.
эже жакшы болгондо кетермин. Жакшы болгон экен. Рахмат силерге, деп Серик байбичесинин жанында турган бош стулга олтура кетти. Айжаркын кайра чыгып балдарынын жанына келди. Айдеми менен Айтемир ары бери басып турушуптур, чыдамдары кетип. Экөө тең түнү менен уктабай жол жүрүп келгендиктен өңдөрү түктүйүп, көздөрү киртиет. Апа, кеттикпи? Деди Айдеми дароо эле кучактап эркелей сүйлөп. Неберлериңиз, келиниңиз күтүп жатат. Кагылайындарым, деди Айжаркын. Олтуруп, апаңардын кебини кулачы. Айжаркын аларды олтургузуп, адегенде $1500 Айтемирге, $1000 Айдемиге берди. Бул апаңардын айлыгы, деди. Эмнеге керек дейсиңер, өзүңөр билгиле. Бирок мен кете албай калдым. Айжаркын сүйлөп да жатты, пияз сабизин туурап да жатты. Өзүнүн башынан өткөргөндөрүн шашпай айтып бүткөнчө, атайын балдарына деп арнаган палоосу да бышты. Шашпай олтуруп палоону жешти. Апам өз колу менен бизге арнап жасады деп, экөө тең башкача бир табит менен калтырбай жешти. Мына балдарым, бул адамдар мага ушундай жакшылык кылышты. Эми булар ментип турганда кетип калганым болбос. Көрүшпөй деле жүрбөдүк беле. Дагы бир азга чыдайлы. Кудайымдын бул күнүнө 1000 мертебе шүгүр дейли. Эми эч качан адашпайбыз деп ойлойм. Айдеми да Айтемир да туура түшүнүштү. Апасы менен жылуу коштошушуп, эртеңки күндү кеч кылбай Бишкекти көздөй жол тартышты. Балдары келип кеткенден кийин Айжаркын тим эле буту менен баспай учуп жүргөнсүдү. Жер карап муңайып жүрчү Айжаркын шайыр, жароокер, боорукер, мээримдүү, асыл кеч жан болуп чыга келди. Кеч күз башталгангабы, арайлым да ооруй баштады. Аймира эми кечке арайлым менен алек. Массажга алып барат, дарысын берип сүйгөй турганын сүйгөйт. Сауле болсо күн санап кескин түрдө начарлай баштады. Ооруга чыдабай, алууга түрлүү ийнелерди салдырат. Арыктыгы жетип, таптакыр эле тамак ичпей калды. Айжаркын болбой 4-5 кашык сүт жуткурат. Адам тамак ичпей деле жашай берет тура. Жалаң суу, күнүнө 4-5 кашык сүт менен 1 айга жакын жатты. Кыздары ыйлап келип, ыйлап кетет. Серик дагы арыктап карый түштү. Өмүрлүк жарын өз колу менен ажалга алдыртып жатканына, шыпаа табылбаганына, өлүм алдында алсыздыгына жаны кейит Сериктин. Өлүм ак деп ошон үчүн айтышат тура. Сауле болсо арыктап калгангабы, бир гана Айжаркын киринсин деп турат. Алуа же аялым киринсе оорута кармап койдуңар деп онтоп ыйлап жиберет. Айжаркын киринсе деп суранган. Сауле начарлаган сайын Айжаркын жанынан жылбай кошо түнөөчү болду. Бир жагында Серик, бир жагында Айжаркын бүкүл бойдон түнөшөт. Турмуш баарына көндүрөт тура. Серик эми Айжаркынга кыргызстандык үй кызматчысы элемес, жакын адамындай мамиле кылчу болду. Кызы менен аялы бирдей ооруп, өмүрлүк жары өлүм алдында турганда ушул эки кыргыз аял заты Серикке чоң жүлөк болду. Даурен Америкага 1 айга сүрөт көргөзмөсүн алып кеткен. Думандын келинчеги жаш төрөп, Думан болсо иштен бошобойт. Алуа мектептин директору болуп, мектебин көпкө таштай албаса, аялым терапевт врач ооруканасынан чыга албайт. Апасына экөө кезек менен келишет. Бүгүн Алуа келсе, эртең аялым келет. Памперстин түрүн, керектүү нерселердин баарысын ап келишет экөө тең. Серик элемес экөө тең Айжаркындын көзүн карашат. Апасын жакшы карап, киринтип, жууп тазалап олтурганын көрүп ыраазы болушат. Качан келишпесин апасынын шейшеби таптаза, алды кургак, колу бетине крем сүртүп, чачын тарап, жанынан жылбай олтурат. Кечкисин гана Серикке Саулени тапшырып коюп, 1 саат эс алууга чыгат. Бул убакта балдары, неберлери менен сүйлөшүп, черин жазат Айжаркын. Баарысынын сураганы качан келесиз? Аз калды, чыдагыла балдарым, дейт, өзү деле араң чыдап жүргөнүн жашырып. Ноябрдын 25 күнү, эртең мененки саат 10-до сүйлөбөй калды Сауле. Аялым жаңы эле келген, апасынын тамырын кармап эле чыңырып жиберди. Врач неме дароо эле билиптир. Тез келгиле, апам болбой баратат, деп ыйлап жиберди. Алуа менен Думанга, Дауренда жаңы эле келип үйдө болчу. Үн сөзсүз жаткан Саулени курчап олтурду балдары. Сериктин бир тууган карындашы жаңыл дагы келди. Серик байбичесинин колун кармап жанында олтурду. Акыркы мүнөттөр экенин тойду Сауле. Тили күрмөөгө келбей жатканына капа болду. Көп нерсе айткысы келген, айта алган жок.
эч-ак көзү өтүп кеткен апасы, эжеси, атасы көз алдына келип, жүрү, кыйналып кеттиң деп карап турушту. Ушинтип эле кете бергеним болбос деп ойлоду Сауле. Кой, тургула. Айтаар керезим бар. Айта кой, деди. Апасы кичине кезиндегидей эргелете карап, кайратыңды жыйнап, боюңду түзө. Эми булар менен көрүшпөйсүң. Арайлымды дайында. Апасынын сөзү кадимкидей дем берип, кайратына келе түштү. Деп секин үшкүрүнө көзүн ачты. Апа, дешип, балдарынын көзү жайнай түштү. Башымды бийиктеткилечи, деди, шыбырай сүйлөгөн Сауле. Айжаркын бир жак колу менен сүйөй көтөрдү эле, Сериктин карындашы Жаңыл башынын алдына дагы бир жаздык кое койду. Алуа, аяулум, деди, кыздарына жалооруу карап Сауле. Арайлымды экөөңө тапшырдым. Мени сыйласаңар, арайлымды ыйлатпагыла. Ыйлатпайбыз апа, дешип, экөө тең ыйлап жиберди. Даурен каалаганына быйыл үйлөнөт, деди, Серикке карап. Сага кыйын болду. Балдардын атасы. Сауле жашый түштү. Балдарым, Думаным, атаңарды капа кылбагыла. Сабира келбей калды. Айжаркыны жеңерди колдон чыгарбагыла. Сауле чарчай түштүбү, көзүн жумуп сүйлөбөй калды. Чындыгында бул Сауленин бой түзөгөн эле. Жаздыкты алгыла дегендей ишарат кылды, көзүн ачып. Айжаркын дагы акырын башын көтөрүп, Жаңыл жаздыкты алды. Серикке көйлөп акырын жаткызганда Сауленин оозунан билинип билинбеген катуу дем чыга түшүп, суналып жатып калды. Серик түшүнө албай, бирок бир жамандыкты сезгендей жүрөгү шуудей түшүп, Сауле, деп бетинен сылагылап жиберди. Болду, Сауледен ажырадың аке, деп Жаңыл агасын кучактап ыйлап жиберди. Апасынын тамырын кармаган боюнча аяулум боздоп жатты. Алуу апасынын үстүнө коляскасы менен жыгылчудай буркураган Арайлымды кучактап өксүп турду. Серик, Думан, Даурен үй жаңырта өкүрүп боздоп жатышты. Тез эле туулгандар, коңшу колоңдор чогулуп, Саулени жайына алып коюшту. Сериктин үйүндө ый жаңырып, кайгы үстөмдүк кылып турду. Айжаркын менен Аймира тикесинен тик туруп, Саулени акыркы сапарына узатышты. Ана кетебиз, мына кетебиз дегендери менен дагы деле Сериктин үй бүлөсүн кыя албай, Сауленин кыркын өткөрүп, анан гана жолго чыгышты. Серик убадасына туруп, Бишкекке чейин өзү жеткирип келди. Акчаларын ашыгы менен төлөп беришти. Сериктин 3 кызы тең Айжаркынды кайра келиңиз деп жалдырап калышты. Аймира болсо Арайлым экөө ыйлап ажырашты. Даурен эчак эле мен да узатышып келем деп атасы менен кошо чыкты. Думан келинчеги экөө Айжаркынга да, Аймирага да белек бешкек берип узатышты. Бул казак үй бүлөсү кыргызстандык 2 аял менен көздөрүнө жаш айлантып ысык коштошушту. Тагдыр буларды дагы бир жолуктурарын, албетте, 2 тарап тең сезген жок. Айжаркына дегенде Айтемирдикине түштү. Неберелерин жыттап, келининин чайын ичти. Неберелери чоң апалап бура бастырышпайт. Келини да ыйманы сыкчан экен, жактырып алып олтурду Айжаркын. 2 күн түнөгөндөн кийин Айдеме алып кетти апасын. Жума бою күн түн дебей сүйлөшүштү эне бала. Кеч укташып эрте турушат, дагы эле сөздөрү түгөнбөйт. Өткөн жаман жоруктары жөнүндө, аваз жөнүндө Айдеме апасына ооз ачкан жок. Күйөөм менен ажырашып кеттим. Ал Россияда калды деп койду. Бизнеси жөнүндө айтып берди. Дордойдогу контейнерлерди көрсөттү. Бул кезде Айдеме сооданын бардык сырларын үйрөнүп, күчтүү бизнесмен болуп калган эле. Айжаркын үчүн мындан артык бакыт жок эле. Айтемиринин дагы, Айдемесинин дагы 5 убак намазды үзбөй окушу, мечитке тынбай каттагандары Айжаркынды бакытка балкытып, дөөлөткө чалкытып турду. Кийинчерээк өзү да балдарына кошулуп намаз окуп, мечитке каттай баштады. Бул албетте Айжаркындын арак дүйнөсү менен биротоло коштошкон эле. Мезгил токтомок беле, күндөр зыпылдап, учкан куш болуп өтүп жатты. Айтемир менен Айдеме кеңешип, апасына шаардын четинен жакшынакай дача сатып беришти. Албетте, дачага кеткен акчанын көбү Айжаркындын Алматыдан таап келген акчасы эле. Апасы берген акчалардын бир тыйынын коротушпай, үстүнө өздөрү акча кошуп, чыкыйган 2 комната үйү, мончосу бар, алма өрүгү төгүлгөн, кожагат карагаты жайнаган дача алып беришти.
Азыраак каралбай калган экен. Айжаркын бир жумада балдары менен мизилдетип тазалап, тартипке келтирип койду. 2 комната үйдү Айтемир 2 күндө актап сырдап чыкыйтты. Айдемир жап-жаңы келем паласап келип төшөдү. Атайын эрте жазга туштап алгандыктан Айжаркын жашылча картошка отургузуп кирди. Дача шаарга өтө жакын болгондуктан шаардан 3 маршрутка каттайт экен. Үй катары кышы менен каттап жашагандар көп экен. Дача алганы Айжаркын оңуп эле калды. Оол кызыныкына барбайт. Кокуй көчөттөрүм кубурап калат, гүлдөрүм соолуп калат дейт да турат. Айдемир да, Айтемир да үзбөй келип турушат. Ишемби жекшемби күндөрү баары ушул жерде. Неберлери да кеңесир ойношуп, үйлөрүнө ата-энелеринин кыстоосу менен араң кетишет. Айжаркын минтип огороту менен алышып жүргөндө Аймира да көп ийгиликтерге жетишти. Даурен менен бирдикте Бишкекке цех ачып, тиккен товарларын Алматыга, Россияга жөнөтүп турду. Даурен экөөнүн ысык мамилеси алоолонгон сүйүүгө айланып баратты. Аймиранын жолдошу бир эмес бир нече жолу келди. Аялынын ийгиликтерин көрүп, биресе таң калса, биресе кубанды. Аймира жаман айтпай, Султан менен кошо барып, кайненесине кийим-кече, таттуу-паттуу алып барып берип, оолун алып келди. Улан бир аз чочуркаганы менен тез эле апасына көнүп калды. Оолун алгандан кийин Султанды келбе, деди Аймира. Сага муздаган жүрөгүм жылыбас, Султан, деп сөз баштады. Сага деген сүйүүм чексиз эле. Өзүң суу сээп муздаттың. Сен деп соккон жүрөгүмө чыккынчылык кылып, 40 жаштагы Гүлайымдын байлыгына кызыгып ээришип кеттиң. Сенден ажыраган күйүүтүмө чыдабай ичип да жүрдүм. Өлгүм дагы келди. Өлөт элем. Жан таттуу экен. Уланды кыя албадым. Ушундай кыйын күндөрдөн мени бир адам сууруп чыкты. Ушул күнгө ошол жигит жеткирди. Жакын айларда баш кошобуз. Улуту казак, чыгармачыл адам. Жаш болсо да казак кыйырына тарткан сүрөтү менен белгилүү болуп калды. Дагы ийгиликтер алды да. Булар минтип олтурганда Лексусун айдап Даурен келип калды. Мына, Султан, менин болочок жолдошум, деп тааныштырды Дауренди Аймира Султанга. Султандын көзү караңгылай түштү. Балалуу чакалуу бир келтейген чоң адамды элестеткен Султан. Жап-жаш жигит тура көрсө. Аймира, кеттикпи, деди. Кыргызча эле сүйлөгөн Даурен. Кеттик, деди Аймира. Кош бол, Султан. Ал Султанга кылчая карады. Экөөбүздүн акыркы жолугушуубуз ушул болсун. Бизди байланыштыра турган эч нерсе жок. Гүлайымдан кийин көп жыл өткөрүп мугалим кызга үйлөндү. Бирок бирөөсү Аймирага окшошподу. Ошон үчүн акындар жазса керек. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага бул дүйнөдө табылбас. Аймиранын кылык жоругуна өмүр бою кусаланып жүрдү. Оолун бир көрсөтпөй, казактын оолу кылып тарбиялады. Бала тапкандык эмес, баккандыкы деген принципке турду Аймира. Сауленин жылдыгынын ашын өткөргөндөн кийин Серик дүңгүрөтүп той берип, Дауренди үйлөнттү. Саулесинин жактырган кызын алып бер деген керезин аткарды. Даурендин жактырганы да, сүйгөнү да кыргыз кызы Аймира эле. Өмүрлүк жубайын туура тандаган Даурен бактылуу. Дирилдеген Аймира айрыкча түбөлүк коляскага байланган Арайлымга жакын. Бир жагы келини болсо, бир жагы баягы эле Арайлымдын нянясындай сезет өзүн. Экөөнүн сөзү түгөнбөйт. Ырларын окуп берет Арайлым. Аймира келгени Сериктин үйү жанданып, Сауледен кийинки кайгы кичине болсо дагы унутула түшкөнсүдү. Тойго Айжаркын бала чакасы менен келди. Айжаркын атына заты жарашып, эми Айжаркын болуптур. Албетте, 46 жаш андай деле улгайган курак эмес аял үчүн. Айдеми көөнүн сулуулугу казак кудалардын далайын тамшантты. Айрыкча Айдеминин жерге тийген кундуздай чачы, аял эркек дебей баарын суктантып жатты. Тойдо Арайлым да ыр окуп, тойду ого бетер көркүнө чыгарышты. Айжаркынды конокко келгиле деп Сериктин үй бүлөсү чын дилинен чакырышты. Келебиз деп жаркырай күлүп коштошту Айжаркын. Ушул аял 1,5 жыл мурда үй кызматчысы болуп үйүндө иштегенине Серик гана ишене албай турду. Анда такыр башка аял эле деп ойлонуп баратты. Көрсө балдарын сагынып сарсаана болуп, куурап жүргөн турбайбы? Балдардын деми Айжаркынды кайра калыбына келтирген тура. Ушул тойдон кийин ойлонбоюн десе да, Сериктин оюн Айжаркын мезгил-мезгили менен ээлеп, кылт этип эсине түшүп, жаркырай күлгөнү көз алдына тартылып турчу болду. Айдеми үчүн бул бактылуу күндөр эле.
Уулу жанында, окуусу жакшы, андай эле бейбаш балдардан эмес Тимур. Көбүнчө тайынеси Айжаркындыкында болот. Тайынеси эркпей-зерикпей Тимурдун ою менен болуп айтканын бүт аткарат. Экөө зоопаркка, паркка, кээде циркке барышат. Апасы кышкысын эле келбесе, эрте жаздан кеч күзгө чейин дачада. Айтемирдин иши да жакшы. Дем алыш күндөрү Айтемирдикине чогулушат. Айжаркын өз колу менен балдарынын жакшы көргөн палоосун жасап берет. Ар бир 4-чү күнү Айжаркын жыт чыгарып Куран окуйт. Кудай ушул бактымды кут кыла көр деп тиленет. Айтемирге машинасын айдаттырып алып, ата-энесиникине да барып келген. Ата-энеси картайыптыр. Айжаркынды көрүп алышып, экөө тең ыйлашты. Эми тез барып турат. Барган сайын Айдеми кант чайын мол алып берет. Бирде Айдеми алып барып келсе, бирде Айтемир алып барып келет. Баягы карабай кеткен туугандары баары азыр Айжаркын деп турушат. Тууган бар болсо көрө албайт, жок болсоң асырай албайт деген сөздүн төгүнү жок белем. Айжаркындын эжелери булар каяктан ушунчалык байып кетишти деп өздөрүнчө кеп кылышат. Баарынан да арагын кантип койду деп таң калышат. Бузулуп кетти деген кызы чүрөктөй сулуу бийкеч болуп, кыйын бизнесмен болуптур. Айтемири андан да ашып түшөт. Үчөө тең намаз окушуп, мечитке барып турушат экен. Туугандарынын бул маанайын байкаган Айжаркын байкамаксан болуп коет. Балдарым менен Хасандын айынан эмне деген турмушту көрбөдүк дейт өзүнчө. Кудайыма шүгүр, көрө турган күндөрүбүз бар экен. Кудайым ушуну кут кылсын. Балдарым жашынан азапты көп тартты, эми дөөлөтүн көрсүн. Чын эле Айтемир да, Айдеми да иштемкор, иштегенде ичкен ашын жерге коет. Айдеми бирде Кытайда жүрсө, бирде Туркияда, бирде Кореяга учса, бирде Индияга учат. Тынбай иштеген мээнети өз жемишин берип, Бишкектен дагы бир үй сатып алды. Дордойдо контейнерлери көбөйдү. Аваздан кабар келип турат. Аваз 10 күндө бир сүйлөшчү болду. Аваздын динге башоту менен берилгенин Айдеми сезип жүрөт, себеби абдан токтоо сүйлөшөт. Сүйүү сөздөрү жок эсе. Көбүнчө динден кеп салат, мечит жөнүндө сүйлөйт. Алла буйрса көрүшөр күн алыс эмес деп коет. Айдеми да шаштырбайт. Эркиндикти белек кылган Авазды өмүр бою күткөнгө даяр. Ушундай күндөрдүн биринде Аваз апаң дүйнөдөн кайтты деген телеграмма алды Ташкенттен. Эч нерсеге карабай дароо эле учту билет алып. Башка фамилия, башка паспорт менен жүргөн Авазды эч ким токтоткон жок. Бул кезде Авазды Кримчөйрө да унута баштаган эле. Апасын өз колу менен узатты акыркы сапарына. Оолун көрө алган жок апасы. Антсе да оолунун түрмөдө эместигин билчү. Түрмөгө эми эч качан түшпөөрүн да энелик жүрөгү менен сезчү. Эң негизгиси энеге ушул керек эле. Аваздын Кримчөйрө менен биротоло коштошкону эне үчүн эбегейсиз зор бакыт эле. Апасы орустун кээ бир кемпирлериндей болуп, жетишпеген оокатта жашап, үйүнө квартирант киргизген жок. Бүжүрөп дүкөнгө барып майда тыйындарды санап, нан сатып алган жок. Аваздын жалдап берген үй кызматчысы баарын бүтүрүп, өмүрүнүн акыркы жылдары бактылуу, жетиштүү турмушта өттү. Аваздын эркиндикте жүрүшү, ай сайын энеси үчүн үй кызматчысына акча салышы эне үчүн чоң дөөлөт эле. Кайра эле Туниске кетем деген Аваздын максаты ишке ашкан жок. Тунисте жүргөндөн эле ашказаны ачышып ооруп жүргөн. Алгач эле салган эмес. Бара-бара күчөп ооруй баштаганда врачка барсамбы деп жүргөндө минтип Ташкентке сапар алды. Ташкентке келгени ашказанынын оорусу күчөп кетти. Тамак ичсере чыдатпай ооруп чыкканынан сүт ичип эле жүрүп калды. Жаны кейип, чыдай албай кайдагы оору жабышты деп өзүнчө кейип, үй кызматчысынан эң жакшы врачтын дарегин таап, эртең менен эрте барып врачка көрүндү. Убактысы тар экенин врачка түшүндүрүп, врачтын чөнтөгүнө $100 салды да, анализдеримди тездетип бериңиз деди. Кеч кирбей, таң атпай кыйналды Аваз. Ашказанынын оорусу чыдатпай, түнү менен жаны көзүнө көрүнүп чыкты. Эртең менен эрте келди ооруканага. Врач күтүп олтуруптур. Жакыныңыз барбы? Деди. Кабагы салыңкы врач. Жок, жакындарым жок. Жалгыз апам бар эле, бир жума мурда дүйнө салды. Аялыңыз, балдарыңыз же бир туугандарыңыз барбы? Жок дебедимби? Эч кимим. Жок, жалгыз турам. Анда мындай, деди врач. Өзүңүздү колго алыңыз. Айтышка туура келип жатат. Анализдериңиз жаман ооруну көргөзүп турат. Ашказаныңыздан рак экенсиз. Өтүшүп бараткан стадиясы.
Аваз уккан кулагына ишенбей туруп калды. Эмне кылыш керек? Рак деген эмне менен бүтөөрүн Аваз билчү. Рак урук кууйт дегенге чындап ишенди. Чоң энеси, атасы рак оорусунан өлгөн эмеспи? Атасы өпкөсүнөн рак болсо, чоң энеси жоон ичегисинен рак болгон. Эмне кылыш керек? Кеңешиңизди айтыңыз. Менде бардык мүмкүнчүлүк бар. Айыктырып жибере алам деп айта албайм, бирок жатып дарыланып көрүңүз. Колдон келген жардамымды аябайм. Көз алдына өзүнүн өлүмүн элестеткен Аваз ошол жерден эле ооруканага жатты. Бирок врачтын аракети, өзүнүн аракети текке кетип, дарт үстөмдүк кылып оорусу күчөй берди. Айдеми менен күн алыс сүйлөшсө да айткан жок. Бир азга ооруп турам деп койду. Өзүнчө Айдемини аяды. Бишкекке барса деле болмок. Бирок өмүрүнүн аз калганын билип, Айдемини отко чокко салгысы келген жок. Дарт күнүгө кемирип, шайын оодарып бара жатканын түшүнүп, акчасынын 1/4 бөлүгүн өзүнө калтырып, калганын Айдемиге которду. Болгон сырын үй кызматчысы Иринага айтты. Апасынан калган үйдү Иринага бермек болуп, Иринаны мураскор кылып документтерин бүтүрдү. Аваздын көзү өтөөр менен үй Иринага өтө турган кылып даярдады кагаздарын. Ирина Авазды акыркы сапарга өз колу менен элден кем кылбай узата турган болуп убадасын берди. 41 жаш эмне деген күлгөн курак. Турмуштун ак карасын айрый таанып бышып жетилген мезгил го. Өлүмдөн корккон жок Аваз. Корккону, өкүнгөнү артында туяк жок. Мураскор жок болуп, дүйнөдө из калтырбай, жарык дүйнөдөн көчүп жаткандыгы. Элдей болуп тамсалып, бак тиккен жок. Жар сүйүп, бала жыттаган жок. Эгин айдап, мал баккан жок. Колу чыканагына чейин кан болуп, ашынган кылмышкерлердин катарында буйрутма өлүмдөрдү аткарып жүрдү. Кан көксөгөн каракчылар ой боюна коюшкан жок. Ана токтотом, мына токтотом менен өмүрүнүн жарымы өттү. Түрмөнүн тузун татып, оор күндөрүн башынан кечирди. Ойдо жок жерден мөлтүрөгөн кыргыз кызын баш оту менен сүйүп, эч кимге жылыбаган таш жүрөгү кыргыздын бир кичинекей бойлуу кызына түбөлүк багынды. Жакшы ойлорду самап, кырын чөйрөдөн биротоло баш тартканда бул ооруга чалдыгып олтурат. Асылган оору алмайын тынбайт болуп, Аваздын жанын көзүнө көрсөтүп, оору Авазды четинен кемирип жатты. Узун бойлуу, чымыр денелүү өткөр жигит шылынып арыктап, күндөн күнгө кичирейип, сүлдөрү гана калып баратты. Жаны кейигенинен онтоосу басылбай, күчөп, онтогону көп кабаттуу үйдөгү кошуналарына кадимкидей угулуп турду. Ооруканадан эчак эле чыгарып коюшкан. Ирина жокто дайыма жаздык алдында жатчу пистолетин алды. Алсыз арык колу менен пистолетин айланта кармап тиктеп турду. Үңүрөйгөн оозу өлүм тилеп тургансып жаман көрүнөт көзгө. «О!» деди Аваз. Бул пистолет кимдердин гана башын жутпады. Акыркы курмандыгы Айдеминин эркиндиги үчүн кеткен жаш депутат эле. Эми ментип ээсинин башын жутканы турат. Бул кыйноого чыдай албайм, деди Аваз. Дала ирээт, адамдарга капысынан өлүм тартуулап, жакындарына чеги жок кайгап келчүрем. Жазыксыз төгүлгөн кандар үчүн алган жазам го бул. Эч нерсе эмес. Кудай берген жанды Кудай өзү алат. Менин жаным алардыкынан артык эмес. Кош бол Айдеми. Мен сен бар үчүн бактылуумун. Сени сүйгөндүгүм үчүн бактылуумун. Сен аркылуу мен сүйүү даамын сездим. Адамдардын кымбат экенин, таза адамдар бар экенин билдим. Бир болууну экөөбүзгө Кудайым буйруп аптыр. Сага жетээрде ажал алкымдан алып олтурат. Бардыгы Кудайдын буйругу менен болот эмеспи? Бул кабар сага катуу тиерин билем. Бирок чыйрал, Айдеми, кайраттуу бол. Мен сага ишенем. Сен кара ниеткер адамдардын курмандыгы болгонсуң. Мен сени ошол кир чөйрөдөн куткарып алганым үчүн чексиз бактылуумун. Дагы бир жолу суранам. Кайраттуу жана күчтүү бол. Мен көрбөгөндү сен көр. Апама барайын. Менин ордум ошол жакта экен. Бул менин сага жазган акыркы сөздөрүм. Жүрөгүнүн акыркы согушу да сага арналган. Сени жан дили менен сүйгөн Аваз.
Аваз бул катын эптеп жанындагы ноутбугун алып жазып бүтүп, Айдеминин дарегине жиберди да кайрадан жаздык алдына койгон пистолетин алды. Акыры келип Аваздын да жанын ала турган жалаңкы ушул пистолет тура. Канчалаган өмүрлөрдү жүрөгү солук этпестен от өчүргөндөй көрбөй, түбөлүккө өчүрүп басып кетчү. Аваздын колдору өзүнө келгенде титиреп турду. Канчага дагы кыйналам, деди өзүнчө. Оору жанымды жеп жиберди. Кош, Айдеми, менин бул болгон кубанычым, сүйүүм, кош бол жарык дүйнө. Мени кечире көр жараткан. Өз жанымды өзүм кыйганыма. Апаке, балаңды тосуп ал. Мен сага баратам. Аваз буларды айтып, калтыраган колдору менен пистолетин жүрөгүнө туштап туруп, акыркы күчүн боюна топтоп, көзүн чылк жумуп, Айдемисин дагы бир жолу элестетип өзүнчө жылмайды. Жиберген катымды, акчаларымды алгандыр деп ойлоду да, көздөрүн жумуп, жылмайган боюнча пистолетин басып алды. Жүрөгүнүн бир ысыганын билет. Жаны жаяла көшүп, чексиздикке калкып учуп баратты. Терезеден карап турган күн ичиркене түшүп, булутка далдаланды. Дүйнөнүн ак карасына күбө болуп, далайды көрүп турган асман бүркөлүп, заматта кара булуттар пайда болду. Ким билет, түнөргөн асман, кара булуттар Авазды узатып жатышкансып, айлана көңүр тартып, жаркыраган күн Аваз коюлгуча жарык өңүн көрсөтпөй турду. Ирина кечинде гана билди Аваздын өлүмүн. Төшөнчүсү канга боелуп калыптыр. Аваз куп-куу болуп, жылмайган боюнча суналып жатыптыр. Айдемини эстеп жылмайганы табытты жаап жатышканда да өңүндө турду. Кошуналарына кабарлады. Аваздын апасынын тааныштары бүт келди. Милиция чакырышып, пистолетин тапшырышты. Ирина өзү убада бергендей, сөөктүн ызаат сыйын толук жасап, бардык милдетин так аткарды. 10 чакты адам менен Аваз өзү алып койгон энесинин жанындагы жайына тапшырышты. Аваз өзү сурагандай, Айдемиге койгондон кийин гана кабарлады. Аваздын керези боюнча Айдеми Ташкентке учуп келген жок. 6 айдан соң Аваз өзү сурагандай кылып, Ирина Авазга да, апасына да эстелик тургузду. Жылына бир маал барып тазалап, сырдап турчу болду. Албетте, мунун баарына Аваз ашыгы менен төлөп кеткен. Аваздын кабарын укканда Айдеми бүк түшүп 3 күн ыйлап жатты. Ирина сөөк коюудагы сүрөттөрдү бүт жиберген. Эмне кылмак? Аваз жөнүндө Айтемир да, апасы да билчү эмес. Жакын досумдун көзү өттү деп гана койду. Бир нече жолу баргысы келип оолукту, бирок Аваздын өзүн ойлосун, келип суук көзгө чалдыгып кереги жок деген керезин аткарды. Туура 7 күн аза күтүп, шалпайып өңүнөн азган Айдеми 8-чи күнү гана ишке чыкты. 7-лигинде да, 40-лыгында да мечитке кой сойдуруп, молдого Куран окуттуруп, тамагын ошол жердегилерге таркатып берди. Жүрөгүндө унутпаганы менен өлгөндүн аркасынан ким өлмөк? Күн өтүп, мезгил дарылап, Аваздын элеси акырындык менен Айдемиден алыстап бара жатты. Ошентсе да акылдуу Айдеми Аваздын жылы өткүчө жоолук салынып, оюн зоок, той тамашага аралашып барганы жок. Бул Айдеминин Авазга болгон акыркы сыйы болчу. Аваздын жылдыгын өткөрүп, мал союп Куран окуткандан кийин гана Айдеми Аваздын калтырган акчасы жөнүндө ойлонду. Өлүм алдында Айдемиге которгон Аваздын акчасы $1 миллион түзөт экен. Чыпчыргасы коробой банкта турат. Иштерин бүт өз адамдарына дайындап, апасына, оолуна, өзүнө Сочиге Москва аркылуу билет алды. Чарчаган жан дүйнөсүн эс алдыргысы келди. Кетип бара жатып Айтемирдин туулган күнүнө $5000 белек кылды. Каалаган белегиңди өзүң алып ал дешти апасы экөө. Москвада бир жума жүрүштү. Бардык шарты бар кымбат мейманканага жайгашып, бир жума бою Москваны кыдырышты. Оолунун сүрөт тартып, сүрөт дүйнөсүнө кызыгып жүргөнүн Айдеми атайын Третьяковская галереясына алып барды, оолу менен апасын. Алар сүрөтчүлөрдүн кыл калеминен жаралган көркөм дүйнөсүнө сүңгүп киришип, кээ бир картиналардын жанында узакка тиктеп турушту. Айвазовскийдин деңиздин ар кандай көрүнүштөрүн чагылдырган картиналары оолу эле эмес, Айдеми менен Айжаркынга да кадимкидей таасир берди. Оолуна айрыкча Шишкиндин сүрөттөрү жагат экен.
Жаратылыштын сулуулугун даңазалаган Шишкиндин сүрөттөрүн уулу фотоаппараттарына да тарттырып алды. Берешайгиндин «Кыргыз мерген» аттуу картинасын көргөндө Айжаркын кыргыз мергени алдында тургансып сүйүнүп кетти. Айдемиге айрыкча Самовдун, Серовдун картиналары жакты. Рубенстин картиналарынын алдына келгенде тушалгандай токтоп, сүрөт элемес, алдында тирүү адамдар тургандай сезди. Питер Пауль Рубенстин картиналары өзгөчө татаал сүрөттөр экен. Айдеми улуу сүрөтчүнүн эмгегине таң калып, ушундай кыйын картиналарды талбай тартканына таазим кылды. Чарчабаган өжөр сүрөтчү болгон экен деп ойлоду. Ушинтип иштесемби деп таасирлене да түштү. Галереяда Рубенстин картиналары башка сүрөтчүлөргө караганда сан жагынан басымдуу экен. Дээрлик бардыгы татаал сүрөттөр. Бир көлөмдүү эмгектин жанында уул экөө көпкө ойлонуп турушту. Легендарлуу амазонкалардын гректер менен согушу тура. Картинада 100дөн ашык адамдын сүрөтү тартылган. Коркунуч тартуулаган түрү угмуш сүрөт. Айдеми кызыгып жазып жүргөн амазонкалардын өлүмгө тике караган көрүнүштөрү, ар кандай күтүүсүз көрүнүштөрдөгү жүздөрү чагылдырылыптыр. Өлүп жатканы канча. Рубенстин татаал эпизоддорду тандап алганына жана тартканына баа берди Айдеми. Эртең менен киришкен айдемилер галереядан түшкө жакын гана чыгышты. Самовдун «Дама в голубом» аттуу картинасы, Шишкиндин, Айвазовскийдин, Рубенстин «Соломенная шляпа» аттуу портретин сатып алышты. Уулуна 20 кылымдын сүрөтчүлөрү жана Рубенстин мектеби аттуу көлөмдүү китептерди сатып берди. Өзү улуу акындар Пушкиндин, Есениндин, Лермонтовдун чакан портреттерин атайын сатып алды. Үйгө бараарым менен өзүмө атайын кабинет жасабасам, чыгармачылыкка баш оту менен кирсемби деп ойлонду. Апасынын дачасына уулу үчүн өнөркана ачууну да ойлонуштуруп койду. Албетте, аваздын салган акчасына Айдеми азыр каалагандай жашаса болмок. Галереядан чыгып алар теплоходко түшүп алышып, Москва дарыясын бойлошту. Суу үстүндө мелмилдеген дарыянын агымы менен шаарды кыдырышып эс алышты. Теплоходдогу ачык ресторанда тамактанышты. Оолунун ачык күлкүсү, Айжаркындын кубанычы Айдемиге да кубаныч тартуулап жашоого шыктандырып турду. Москвадагы бир жума айдемилер үчүн эң жакшы өттү. Музейлерди кыдырышып, кечкисин театрга барышты. Мейманканага жакын жайгашкан театр метросундагы театрларга 2 күн катарынан барышты. Айрыкча улуу акын Пушкин атындагы музей Айдемиге абдан жакты. Шаарды канчалык кыдырышпасын, бардык жерде кыргыздардын көп учурашы албетте Айдемини таң калтырды жана кейитти. Аэропорттон тартып эле галереядабы, театрдабы, музейдеби, кафе-ресторандабы бардык жерде кыргыз улутундагы кыз уландар иштеп жүрүшөт. Көбүнчө пол жууган бездин кыздар экенин көрүп, Айдеминин жүрөгү ооруду. Жапжаш мөлтүрөгөн 5 көкүл кыздар чет жерде илмеңдеп, 16 сааттан кемиштебей, жаш жандарын үрөп, колдору суудан чыкпай пол жууп, ажаткана жууп жүргөнүнө жаны кейди. Саналуу эле кыргыз кыздары эмес, жайнаган кыргыз кыздары оор жумушта иштеп, мекенден алыс талаалап жүргөнүнө ичи ачышты. Ичинен мекендештерим, силерди Кудай өзү сактасын жана колдосун. Суук колдон, суук сөздөн алыс болсоңор экен деп тилек кылды. Өзүнүн Россиядагы кара тумандуу күндөрү эсине түшүп, ыйлагысы келип барып, өзүн араң токтотту. Күнөстүү Кыргызстаным эртерээк оңолсоң экен. Эгемендүүлүккө ээ болгондон бери жаңы тамтың баскан баладай болуп бутуңа тура албай жатасың. Гүлдөп өсөрүңө ишенем. Жакшы хан келсе экен, эл башы, журт атасы болгон. Бир курман жан чыкса экен кыргызымдан, аттың, анда ментип кыргыз кыздары тентибей калар белек. Биротолу Кыргызстандан чыгып, Россиянын жарандыгын алган оол кыздарыбыз канча дейсиң? Жыргаганымдан жылкычы болуп турмунбу дегендей, алар жыргаганынан Россиянын жарандыгын алышкан жок. Россия өздөрүнүн жарандарына жакшы кам көрөт. Пенсия, балдар үчүн жөлөк пулдар арбын төлөнөт. 3-чү балага үй алуу үчүн 300 000 рубль өлчөмүндөгү акча төлөнөт. 3 балалуу болсоң, көп балалуу үй бүлөнүн катарына кирип, Москвада бекер үй берилет. Албетте, Москванын каттоосунда болсоң. Андан бөлөк толгондукой жеңилдиктери бар. Көп балалуулар үчүн Артек, Анапа, Сочи, Туркияга жайкай салууга балдарын бекер жөнөтүшөт, көп балалууларды. Ушуга окшогон жеңилдиктер көп. Көп балалуулар үчүн көрүлгөн жакшы камкордуктар кыргыз жарандыгынан орус жарандыгына өтүшүнө өбөлгө түзүүдө. Айрыкча иштейм деп келген улан кыздардын орус жарандыгы жок жакшы маянасы арбын жумушка орношо албагандыгы.
Россия жарандыгын алгандар каалаган жумушуна орноша алышат. Көпчүлүгү ошого кызыгышып, орус жарандыгын алышса, көпчүлүгү тойдун байдын кызына дегенчелик кылып, жанынан 1 айлык маянасын берип, иштөө кагазын алышып, мекенин алмаштыргысы келишпей, аз маяныга тиштенип иштеп жүрүшөт. Орус жарандыгын алганыбы, албаганыбы, бардыгынын жүрөгүндө күнөстүү мекени Кыргызстаны. Бутубузга турсак кайтабыз деп тилек кылышат. Бутуна туруп, ондогон жылдар Россияда иштеген мекендештер дарбын. Элибизге, жерибизге кызмат кылсак дегенде, алардын көздөрүнөн от күйөт. Бирок биздин мындай таза, кыраан жигиттерибизди, акылгөй кыздарыбызды бийлик жолотпойт. Бир бийлик башчысы айтмакчы, бийлик алмашса деле, баягы беттери айрылган мурунку валеттер менен дамалар жүрөт. Алар бийлик менен, байлык менен ооруп калышкан. Акыркы акчасын тамын залогко коюп, акча сунушуп кызмат сурашат. Коррупцияны гүлдөткөндөр да дал ушул чиновниктер. Кызмат үчүн алардын сунган акчасы карапайым элдин түшүндө көрбөгөн акчалар. Арам акчалары акыры башын жеп, бийликке жетпей, жакшы бир кызматка ээ болбой калышса, инсультка кабылып, өлгөнгө чейин барышат. Анан дагы ажаан аялдарды атайын тандап чогултуп, арам ойлорун ошол аялдарга акча берип, ошол аркылуу ишке ашырышып, татынака иштеп жаткан жетекчини жетелеп эшикке чыгарышып, өздөрү олтуруп алгандарына эмне дейсиң? Жакшы инсанды, жандуу жетекчини мындай көрүнүштөр шайлабаса керек. Мыкты инсандын аброю бийик болуп элге дайым керек болуп турат. Андай адам тынч болот да кызмат өзү ээрчип жүрөт. Билимсиз өз кызыкчылыгын жогору койгондордун айынан акыркы жылдары ызычуу басылбай келет Кыргызстанда. Айдеми ушулардын бардыгын ойлоп олтуруп, Кыргызстанга элди ойлогон, жерди ойлогон, элин сактаган, жерин сатпаган президент келишин тилек кылып бата кылды. Кудайдан чын дилинен суранды. Москвада жер шыпырып жүргөн кыргыз уулдарын, ажаткана жооп жүргөн кыздарын көрүп, жаны ачыган Айдеми кечкисин бир топ ырларды жаратты. Мекендештер, кайратыңар тоону бузат билемин. Хан Манастын кан ойнойт силерде. Элди сүйүп, элге арнаган жүрөгүн, хан келсеген, кыргыз деген улуу элге. Мекендештер, өтөр кетер бул күндөр, булут айдап кайтып келгис сапарга. Алыс жерге азап чекпей көп жүрбөй, аз калды, кошулабыз катарга. Элди ойлогон, жерди ойлогон хан келер, чырак кылып үмүттөрдү жандырып, элим десе көздөрүнөн от күйөр, каректерин калың элге шам кылып. Элибиз да, жерибиз да бир гүлдөп, бөтөн жерге агылбайбыз анда биз. Атыр жыттуу ала тоонун койнунда, гүлдөй берет Кыргызстан жерге биз. Курманжан энеге. Энеке бай, колдой көрсүн рухуң, кыргыз элин кыйын күнгө калтырбай, жөн жеринен канча кыраан окко учту, эч качан эл жерине кайтышпайт. Сыздап калды сүйгөн жарлары, эне калды үнү көктө боздогон, боздорушуп жетим калды балдары, ата калды уулун издеп жоготкон. Энеке бай, эмне ламат башталган, кыргыз кайда сиз ардактап сактаган, эрен кайда эл жер үчүн жан берген, берен кайда жаман жолго баспаган. Колдой көргөн энеке бай элиңди, жат адамга ээлетпейли төрөңдү, эл тынчтыгын эзелтеден ойлогон, энеке бай эстеп турам өзүңдү. Айдеми ушундай бир топ ырларды жаратты. Буйруса бул сапарымда көп ыр жазам деп ниеттенип койду. Москвада бир жума болушуп, андан соң Сочиге учуп кетишти. Сочиде эрикпей, зерикпей бир ай болушту. Чалкыган уч кайры жок чексиздей көрүнгөн Кара деңиз буларды кучагын кең жайып тосуп алды. Терезелери деңизди караган, толкун угулуп турган, бийик жашыл кипаристер курчаган үйдүн 5-чи кабатынан 2 бөлмөнү ижарага алды Айдеми. Биринде уулу апасы экөө, биринде Айдеми. Айдеми деңизден келгенден кийин бир окумга чейин иштеп ыр жазып олтура бергендиктен Тимур тайынеси менен жатчу болду. Кээ бир күндөрү деңизге эле түшүп келгени болбосо, Айдеми кечке олтуруп алып иштейт. Сочинин сулуулугун жазып түгөт албай жатты. Улам жаңы ачылыш, жаңы тема. Сочинин чокусуна чейин токой каптаган жашыл тоолору абдан жакты Айдемиге. Жашыл аалам, жашыл дүйнө, жан дүйнөсүн эргитип,
жаңырларды жаздырып жатты. Мелмилдеген көк деңиз айдемел эмес, Айжаркындын да сезимдерин козгойт. Арманда Хасандын ор токмогунда өткөн жаштыгын эскерет. Айжаркын эстеп олтурса, жаштыгы арманда өткөн тура. 20 жашында Хасанга турмушка чыкты. Айылдаш бир агаларыныкына алып барды Хасан. Аял экөө тең табакташтары тура көрсө. Ак көшөгө тартылып, ак жоолук салынган жок Айжаркын. Gelin bolup geriltip жүк жыйбады, ийилип кайната кайненеге жүгүнбөдү. Алууга болуп туулдаган немелер эптеп Айжаркынга кызылала бир жоолукту салышты да, эстен тана Хасан баш болуп жууп киришти. Арак артынан арак ичилип, Айжаркынды да кысташты. Кош бойлуу неме оозун алган жок. Кечинде теги мас жеңе эптеп бир төшөнчү салымыш болду. Мас Хасандын жанына кыйшайган Айжаркын түнү менен кирпик каккан жок. 3 күндөн соң тигилер кубалап чыгышты. Мас аял күйөөсүн Айжаркындан кызганып уруш чыгарды. Араң турган Айжаркын дароо чыгып кеткен. Анан башталды ызычуу күндөр. Айтемир менен Айдеми төрөлдү. Эптеп өлбөстүн күнүн көрүп, балдарын чоңойтту. Батырден батырге көчкөн күндөр, Хасандын аракка ууланткан күндөрү, балдарынын үйдөн чыгып кетиши. Бир бөтөлкө арак, жарыбаган акча үчүн бөтөлкөлөш достору менен кара жумушка иштеши, балдарынын бар жогун билбеген азаптуу күндөр, кадимкеле ачык асманда, жер төлөдө түнөгөн күндөр, күндө эртең токтотом, бүрсүгүнү токтотом деп, бирок эртеңи айлап, жылдап созулуп, аракка жеңдирип, соолукпай үстү-үстүнө ичип, адам кебетесинен кете баштаган күндөр. Анан эле Кудай ишин оңдоп, Сериктин үй бүлөсүнө жолугушту. Арактан котулуп, адам катарына кошулушту. Балдарынын табылышы, алды элеп өстүргөн ата-энесинин алдына барышы, тууган урук менен кайра катташышы, Айтемиринин герлиген жигит, Айдемиси жомоктогудай сулуу болуп, жомоктогудай жашап жатышы, эми үч уктаса түшүнө кирбеген. Сочиде Кара деңиздин жээгинде эс алып жүрүшү, албетте, Айжаркын үчүн тагдырдын күтүлбөгөн белектери эле. Тагдыр дагы кандай белектерин камдап турат болду экен, деп ойлонот Айжаркын. Акыркы күндөрү Серик Алматыдан тез-тез телефон чалчу болду. Алгач кабар алып коеюн деп чалчу. Кийин жардам керек эмеспи, мүмкүн келип иштерсиң деп жүрдү. Кийин Аймира аларга келин болуп жакындап катышып калгандан кийин Айжаркынга эч кандай жардам керек эместигин түшүндү окшойт. Анда деле телефон чалганын токтоткон жок. Азыр деле жок эле дегенде жумасына 2 жолу чалат. Эми түз эле арыз арманын айтып кирет. Саулежеңдин орду бара-бара аябай билинчү болду дейт. Мени күткөн, мени тоскон эч ким жок. Чайды кобурашы олтуруп чогуу ишчү элек. Өзү авариядан кийин жасай албай калса да, тамагымды таптап жасатып, кийимдериме чаң жогузбай тазалатып, үтүктөтүп коёр элем. Балдар аракет кылганы менен өздөрү болот экен. Чындыгында алардын өз түйшүктөрү азбы. Мага убакыттары деле жок. Антсе да ата деп көзүмдү карап турушат. Буга да Кудайга шүгүр. Арайлым чыгармачылык менен бошобойт. Жазуучулар союзуна өттү. Быйылкы чыккан китеби жылдын мыкты китеби болуп бааланды. Жакында Саулеге ыр жазыптыр. Окуп алып ыйладым. Убактың болсо сага окуп берейин, Кудагый. Аймираны келин кылып алгандан кийин Айжаркынды Серик Кудагый деп калган. Окуңуз, укпай анан, деди Айжаркын. Серик эми телефондон Арайлымдын ырын окуп берип жатты. Апама, түбөлүккө коштоштуңуз биз менен. Түңүл албай, азап чегип жүрөмүн. Түштө көрүп ишене албай издесем, түк таба албай, үзүлгөн сүйткүдөрүм. Апа деген ыйык сөздү сагындым. Дөөлөт болчу кыз бала үчүн жашоодо. Айлам кетип арыгасыздан багындым. Апа кесиз, бул турмушта жашоого. Антсе дагы жүрөгүмдө жашайсыз. Сүрөтүңүз менен күндө сүйлөшөм. Ыйлаба деп күлүмсүрөп карайсыз. Көз жаш төгүп, сизге карап күлбөсөм. Апа кебай, дароо токтоп көз жашым. Сүрөтүңө бир эркелеп аламын. Кыздарыңыз турса дагы сизге окшош. Мен өзүңдү сагындым, сагындым. Серик окуп берген бул казакча ырды зээндүү Айжаркын жаттап калды. Себеби кайра-кайра окутуп уккан. Кийин Айдемиге окуп берсе, ал дароо эле кыргызчага которуп койду. Арайлым менен Айдеми ажырагыс кыйбас досторго айланып бара жатышты. Экөөндөгү турмушка бирдей болгон көз караш
окшош сапаттар, окшош оор басырыктуу мүнөздөрү, эң негизгиси чыгармачылык байланыш буларды бири-бирине өтө жакындатып койду. Арайлымдын ырларын Айдеми кыргызчага которуп, басма сөз беттерине берсе, Айдеминин ырларын Арайлым казакчага которуп, казак гезиттерине берди. 1 май. Майрам экенине карабастан бүгүн түрмө ичинде топурап кыймыл көп. Капысынан шумон башталды. Менттерге маалымат абдан так түшкөн экен. Остров Любви менен Большактын ортосун байланыштырып туруучу 80 камераны бүт таркатышты. Камерада олтурган 10 адамды 10 жакка чачышты. Эми жол жок. 2 корпустун байланышы токтомокчу. 80 камерага качан киши киргизилмейин байланыш үзүлөт. Азырынча ал камера бош. Шмон 82 камерага да жетти. Жолду таап алышты. Сурак башталды. Баягы эле түрмөдөгүлөрдүн жаттап алган сөзү билбейм. Кыздарды канча кысып сурашса да билбейимден башканы айтышкан жок. Оперлердин жини кайнады, айттыра алышпай. Ким билем деп айтмак эле. Андай адамды красная деп коюшат. Эч кимден красная болгусу келбейт. Түрмөдө андай адам эч бир камерага батпайт. Бардыгы жаман мамиле кылат. Ошон үчүн билбейм деп кутулган оң. Бекерден айтышпаса керек. Билем деген 1000 сөз, билбейм деген бир сөз. Түш шенде этап келди. 82 камерага дагы 2 кыз келди. Бирөө кыргыз кызы, аты Ракыя, узун бойлуу, кара тору кыз, жашы 26да. 228 статья, 3 бөлүм. 420 грамм наркотик менен түшкөн. Экинчиси Хакас кызы, мөлтүрөгөн сулуу кыз, жашы 23тө. Аппак жүздүү, каш кирпеги төгүлгөн бул сулуу кыздын аты Люба. 105 статья, 1 бөлүк. Курдаш кызын өлтүрүп милицияга өзү келиптир. Экөө тең жакшы үй бүлөнүн кыздар экен. Экөө тең жогорку билимдүү, экөө тең иштейт экен. Ракыя оорулуу абышканы кароочу экен. Айлыкты деле жакшы алчу экен. Чалдын баласынын азгырыгына кирип, ушул ишке кириптер болуптур. 82 камерага кайра кайтып келген Сайлык 2 кызга тез эле түрмөнүн тартибин түшүндүрүп койду. Түрмөнүн тартиби боюнча адегенде экөөнү тең тамактандырып, анан жуунтушту. Экөөнүн тең корккондору билинип турат. Коркпогула, деди Татьяна. Биз деле силердей адамдарбыз. Айырмабыз эле силерден мурдараак түшкөнбүз бул жерге. Коркуп жатам, деди Люба. Кылмышым оор. Курдашымды өлтүрүп келдим. Ата-энемди аяп жатам. Жалгыз кызымын. Бир тууган агам былтыр өлдү эле. Ата-энем кайгыга чөгүп калышты го. Эч нерсе эмес, деди Татьяна. Коркпо, кайгырба. Эми баары кеч. Мындан аркысын ойлош керек. Бардыгыбыздын шартыбыз сеникиндей эле. Ата-эне, балдар баарыбызда бар. Эми эмне болот? Деди Люба көз жашын төгө. Күнөөңдү териштиришет. Изилдөө эми эле башталды да. Мурун соттолбогонсуң. Карыган ата-энеңдин жалгыз кызысың. Милицияга өзүң баргансың. Мунун баарын эске алышат сотто. Эртелеп кайгыра берген болбойт. Билбейм, деди Люба муңайып. Эмнеге өлтүрдүң? Деди Татьяна. Балдары барбы курдашыңдын? Бар. Бир кызы бар. Апасы багып алган. Күйөөсү менен ажырашып кеткенине 3 жыл болду. 1 жылдан бери менин күйөөм менен жакын болуп кетти. Биздин үйлөнгөнүбүзгө 3 жыл толуп, 4-чү жылга карады. Балалуу боло элекпиз. Курдашымдын аты Вера болчу. Вера экөөбүз мектепте да чогуу окуганбыз. Курдаш болуп туруп ушундай ишке барды. Жок дегенде менин үйүмдө жолугушпай койбойбу? Үйүңдөн кармап алдыңбы? Деди Сайлык. Ооба, ошого күйөм да. Мурдада 2 жолу колума түшүштү. Катуу эскертип, бирок кол тийгизген эмесмин. Өтө эле надандык кылды Вера. Достугубузду сыйлаган жок. Командировкадан күтүүсүз келгем. Эшикти өз ачкычым менен ачып кирдим. Мындай болот деп ойлогон эмесмин. Экөө тең уктоочу бөлмөдө эч нерседен бейкапар уктап жатышыптыр. Вера менин ордумда жатыптыр. Кийингенге да үлгүрүшкөн жок. Сөзгө келдиңби деги? Сайлык дагы суроо узатты. Сөзгө келе алганым жок. Күйөөм ойгонуп кетип, ыргып туруп алаңдап кийине баштады. Мен дароо залга өттүм. Шифонерде өлгөн агамдын пистолети бар болчу. Октоп кайра кирдим. Күйөөм пистолетти көрүп жалына баштады.
Карганып жүрөт уялбай. Мен биринчи вераны аттым. Тагымай тийди көкүрөгүнө. Жылаңаш жаткан боюнча жан берди. Күйөөм болсо терезеден ыргып кетти. Биринчи кабатта үйүбүз. Терезеге келип карасам, көрүнбөйт. Дароо машинама олтуруп милицияга келдим. Городской отделде 2 күн кармап, анан бул жакка которушту. Бекер кылгансың, деди Татьяна. Эми өкүнүп кереги жок. Бир жеңил ойлуулардын айынан өмүрүң түрмөдө өтөт. Башкача да болушу мүмкүн. Эмнеси болсо да сот чечет. Мүмкүн статьяңды переквалификацировать этет. Ал эмнеси? Деди Люба. Сага бөлөк статья коюшу мүмкүн. 107 статьяны. Убийство, совершенное в состоянии аффекта, деп коет. Сенин абалың ошол статьяга туура келет го, менимче. Эгер андай болсо 3 жыл эле аласың. Азыр болсо 6 жылга чейин кесилгендерге амнистия жүрүп жатат. Үйүңө да кетип калышың ыктымал. Баарын убакыт көрсөтөт. Чындыгында бул жөн гана сооротуу болчу. Статьямды которушпасачы, анда эмне болот? Анда 6 жылга кесилесиң, деди Сайлык. Же 8 жылга. Сеники биринчи часть, жеңилирээк. Болбосо 15 жылга чейин берилет. Да, деди муңайган Люба. Түрмөдө жашоо башталды. Түн кирде жашоо башталат. Баягы эле малявалар, коштор, болгон айырма Большак менен Старый крепость менен байланыш жок. Остров Любви деги 3 этаждагылар гана өздөрү менен өздөрү байланышып жатышты. Бүгүн саат 3кө чейин гана байланыш болду. Кыздар баягыдай эле бирине келген катты бирине окуп беришип, айрыкча бишкектик Евгений менен Денистин ырларын үн чыгара окутушуп, баары угушат. Денистин талантына баа беришет, аны аяшып, ага эркиндик тилешет. Татьяна Евгенийден келген катты кыздарга үн чыгара сыймык менен окуп берип жатты. Хочу тебя любить всегда, и это в моих силах. И не забудь ты никогда, что есть на свете я. И в темноту уйдет лицо от догоревшей свечки. Люби меня, как я тебя, и будет все в порядке. Марина, эми сен оку, дешти кыздар. Толкунданган Марина үнүн катуу чыгарып окуй баштады. Целую тебя в щечку, целую тебя в носик, целую нежно-нежно, когда только попросишь. Я тебя от души как обниму. Я тебя не отдам никогда никому. Не позволю тебя никому обижать. Буду целую жизнь я любви твоей ждать. Экинчи ырындагы окуюн бу? Деди Марина. Албетте, деди Татьяна. Я осознал свою вину и лямки узника тяну, молитву Богу посылая, судьбу злодейку проклинаю. Свою юность я променял на этот городской централ, и нераскрытые таланты прикрыл я маской арестанта. Шутя играю эту роль, а сердце прожигает боль. Как червь обида душу гложет, и мне никто не поможет. Дагы бир ыры бар экен, деди Марина. Оку дешти, кыздар жалпы бир добуштан. Прости, что не могу тебе дать счастье. Прости, что не могу тебя обнять. Что не могу укрыть тебя от ненастья, как верный друг тебя поцеловать. Прости, что, находясь так близко, я не могу в глаза тебе взглянуть, что не могу тебя, не подвергая риску, поговорить с тобой хоть 5 минут. Прости, что не могу тебя на волю взамен своей всей жизни отпустить. Глупее не придумать мне роли быть рядом, но не сметь тебя любить. Прости меня за то, что постеснялся и слов тебе заветных не сказал, за то, что в дураках опять остался и стих лишь этот глупый написал. Кыздар сүйгөндөрүнө жооп жазып жатышты. Бир гана жаңы келген Люба менен кыргыз кызы Ракыя үнсүз. Кайдан гана азгырыктын тилине кирип макул болдум, деп ойлонот Ракыя.
Мугалим болуп иштеген ата-энемдин эл караган бетин жер караттым. Акчасы менен да жерге кирсин. Акчага азгырылбадымбы? Ракыянын 3 жашар баласы бар. Кайненесинде калган. Күйөөсү жоош, момун неме. Айылда жумуш жок, үйдөгү биринекин мал менен алек. Жылда жайында келип иштеп кетчү. Оорулуу чалды 4 жылдан бери 6 ай багып, апрелде келип октябрда кетчү. Тамак ашын үнөмдөп 6 айдын айлыгын үйүнө салчу. Мал алышып, оокаттары бир тоолет тыңып калган. Чалдын баласы көрсө наркотик сатат экен. Шаардын четиндеги точкага алып баратып колго түштү. Ракыя. Ар бир жеткиргенине $200 берчү чалдын баласы. Жарым саатта жеткирип келе калчу да $200 алып үйүнө салчу. Бир айда 3 жолу алып барчу. Айлыгынан сырткары бул $600 Ракыяга бир топ акча болчу. Сагызган сактыгынан өлбөй, суктугунан өлөт деген ушундай жагдайдан чыккан макал болсо керек. Саат 3 болуп, байланыш үзүлдү. Марина менен Софиядан бөлөгү уктоо үчүн жатышты. Марина менен София күндөгүдөй эле камераны шыпырып, таң аткыча укташкан жок. Түрмөнүн дагы бир таң атты. Бүгүн биринчи болуп Татьяна турду. Евгений сотко чыкмак. Таң заардан турган Татьяна Кудайга жалынып, билген ырым-жырымдарын сүйгөнү түрмөгө кайра келбесин деп жасап жатты. Улуулар бирден туруп, жуунуп, столго олтуруп тамактанып жатышты. Тамактанып бүткөн кыздардын кээ бири торто окуса, кээ бири китеп окуп олтурду. Марина менен София уйкуга кетти. Жанына жай таба албаган жалгыз Ракыя. Же үйү менен байланыша албайт. Телефонун дароо эле кармалганда алып коюшкан. Же адвокаты жок. Же унутуп калгансып тергөөчү келбейт. Бул белгисиз түбү көрүнбөгөн караңгы түрмөнүн күндөрү эмне менен бүтөт деп бир аз күндө эле Ракыя санаага алдырып койду. Узун бойлуу неме арыктаганга ого бетер узун көрүнүп, акыркы күндөрү жөтөлүп чыкчу болду. Же бир иче турган дары-дармек болсочу. Түш ой прогон келди камерага. Евгенийдин соту 10-да башталып, 12:30-да бүтүптүр. Евгенийди туура эле сот залынан бошотушуптур. Сот залынан эркиндикке кетиптир. 82-чи камерага билдирип койгула деп өтүнүптүр сотко чыккандарга. Кыздардын кубанганын айтпа, айрыкча Таня. Кубанганынан ыйлап талды. Евгений экөө тең ушуну күтүп жүргөн. Мына эми Евгений эркиндикте. Ал эми Таняны бошотуу үчүн аракет кылат. Барбаган жердин баарына барам деп убада берген ал Таняга. Кандай болбосун сага үйлөнөм. Боюңда болуп калса, жок дегенде дом приютка которушат. Саргайып темир тордун ары жагында олтурбайсың деген. Албетте, Евгений айтканын аткарат. Ага Таня өзүнө ишенгендей ишенет. Эпилог. Июль айынын этегине чейин 82-чи камерадагы кыздардын көбү бошоп кетишти. А дегенде Марина кетти. Марина амнистияга туш келди. Анын үстүнө жашы жетелек. Сот 9-чу статьяны колдонду. Маринанын кубанычы чексиз болду. Бошогондо түрмөнү желкемин чуңкуру көрсүн деп баратты ал. Чоң Таня этап менен Нижний Ингар шаарына зонага кетти. София Красноярскиге кетти зонага. Красноярскилик Таня боюнда бар. Ал жакында Челябинскиге кетет. Евгений айтканын аткарды. Таня 3 күн отпуск алып үйлөнүшкөн. Үйлөнүү оңойго турган жок. Евгений Москвага чейин бир нече жолу жазды. Танянын кассационный арызы ошол боюнча калды. 7 жылды өзгөртүшкөн жок. Любанын соту болуп, общий режим менен 6 жылга кесилди. Ракыя күчөтүлгөн режим менен 8 жылга кесилди. Бирок өпкөсүнөн катуу кагынып ооругандыгына байланыштуу түрмөнүн ооруканасында. Алдыда Ракыяны кандай тагдыр күтүп турганын бир Кудай билбесе, эч ким билбейт. Санаага алдырып койгон Ракыянын абалы бир топ эле начар. Акыркы болуп сайлык калды. Анын Москвага жазган арызына дагы деле жооп келелек. Камерада болсо кайрадан жаңы кыздар. Баягыдай эле ар кандай кылмыш менен ар кимеси ар улуттан. Бирок тилек максаттары баарыныкы бирдей. Баарынын көздөгөнү эркиндик. Кимиси темир тордун арт жагында калып, кимиси эркиндикке кетет. Чындык гана жеңет бул жерде. Чындык кай тарапта болсо, эркиндик ошол адамдыкы. Өкүнүчтүүсү темир тордун арт жагында соолуган гүлдөрдүн арасынан кыргыз жеринин гүлдөрү көбөйө баштаганы. Айдеми өзүнүн мурда апасы Айжаркынды турмушка узатты. Казак кудасы Серик кыргыздын бардык жол жобосун жасап, Айжаркынды Казакстанга алып кетти.
Албетте, күйөө деген кандай болоорун Айжаркын Серикке турмушка чыкканда гана билди. Хасандан көргөн кордуктары түш сыяктуу гана элес булас эсинде калды. Түрмөгө тамак ташыган күндөрү, сулуу жүзүнөн кетпеген көгала тактары, көрбөгөн азабы калбаган күндөр кайрымчысын берип, Айжаркын өмүрү өткөнчө сыйдын үстүндө болду. Канчалык сыйдын үстүндө болуп, Серик көзүн караса да, кез-кез Хасанды эстеп жүрөгү ооручу. Атаңар жөнүндө билсеңер боло, деп Айтемир менен Айдемиге айтып да көрдү. Экөө тең так секиришти. Атабыз жок, өлүп калган деп кутулушту. Чын эле Хасан бул жарыкка өзүн батыра албай, кылмыш артынан кылмыш жасап, арактын, оорулуктун, кумар оюнунун торунан чыга албай, акыры түрмөдө өлдү. Түрмөдөгүлөр жайына коюп, адам сыяктуу аруу жуулуп, ак кепинделип, жаназа окулбай, канынан жаралган балдарынан топурак буйрубай, мүрзөсү белгисиз бойдон калды. Арайлым менен Айдеми ажырагыс кыйбас курдаш, ысык бир тууган болуп чыга келишти. Экөөнүн тең чыгармачылыгы гүлдөп өсүп, адабиятта белгилүү акындардан болушту. Арайлым түбөлүк коляскага байланса да ырлары, таланты менен бактылуу болду. Айдеми сулуунун болсо, аваздан кийин жүрөгүн эч ким багынта алган жок. Көп жылдар жалгыз жүрүп, өзүн сүйгөн, өзүнөн бир топ улуу казак адамына баш кошту. Тимурдан бөлөк дагы өзүндөй сулуу эки кыздын энеси. Кара тумандуу жолго ал экинчи кайрылган жок. Өмүрү өткөнчө авазды эстеп, ага карыздар болуп Куран окуп келет. Жаман жолдон өз убагында кайтса болоорун, ага темирдей бекем эрк керек экенин, ананда жакшы адамдардын жардамы тиерин Айдеми да, Айжаркын да, Аймира да түгөнгүс тема кылып, жакындарына, тааныштарына айта жүрүшчү болду. Ооба, жолдо абайлап жүрүү зарыл, түптүз, таптаза, тегиз жол бардык эле адамга кезиге бербес. Москва, октябрь 2011 жыл.